Саламатсыңарбы, урматтуу чөйрөчүлөр. Бүгүн атайын жолугушууда дүйнө жүзүнүн ар кайсы жеринен кыргыздар кошулуп отуруп чөйрө жөнүндө, өзүбүз жөнүндө айтып берген жатабыз. Эмесе баштадык. Ошол таанышуу баштайт окшойбуз. Биринчи сөздү анда Кайрат Биримкулов мырзага берсек, Швейцариядан Кыргыз Бич Global уюму. Кайрат мырза, сөз сизде. Саламатсыздарбы, биз таанып калдык, саат 7 болду. Азаматта да саат 7. Анан мен аябай кубанычтамын силер баарыңарды көрүп. Мен андан ары орусча сүйлөсөм, мага ыңгайлуу болмок. Каршы болбосуңар. Ооба, сүйлөбөңүз албетте. Меня зовут Кайрат Биримкулов. Я бывший журналист телевидения в Кыргызстане 14 лет назад. В течение 14 лет проживаю в Швейцарии. 10 лет назад основал организацию Брюкина Кыргызстан. Эта организация занимается, сегодня уже переименовалась на Кыргыз Bridge Global. В течение этих всех 10 лет мы помогали самым различным проектам в Кыргызстане. Но наши самые основные бенефициары – это Орловский детский дом. Дом, который мы заново подняли. Было переведено почти 70 тысяч евро инвестиций. Эта помощь до сих пор продолжается. Второй наш институт, которому мы помогаем, это Петровский психоневрологический диспансер для детей, где больные дети, которые подвержены самым различным заболеваниям. Это единственный детский дом, который принимает детей из детских домов и детей из социально неблагополучных семей. За счет государства лечит этих детей. Оставшиеся проекты, это мы работали Help the Children, помогали детям больным раком, республиканскому центру детской онкологии и Бишкекской 4-й больнице. Сегодня это республиканский центр ортопедии и травматологии доктора Джумабекова. В целом мы уже больше 100 тысяч евро на самые различные проекты в Кыргызстане за эти годы инвестировали. Сам я по моему призванию журналист, поэтому, когда мы познакомились с Азаматом, это был конец 2019 или 2019 года, это было. Или 2020 года. 2020 года. Как раз время пандемии, сами знаете, люди сидели по домам. По сути, такое время, когда действительно было очень мало движений самых. И в то время уже люди научились онлайн проводить самые различные мероприятия. Да? То есть люди переключились, общество переключилось уже на новые информационные технологии и двигало свои проекты дальше. Тогда мы решили, мы обговорили несколько проектов объединения кыргызстанцев для того, чтобы мы могли поддерживать самые различные проекты в Кыргызстане скажем так, на транспарентной основе. Это создание краудфандинговой платформы. Сейчас над этим тоже идет работа.
вы прекрасно знаете, вот когда была трагедия на даче АСУ, государство собрало 101 миллион сомов, то по те времена $1,5 миллиона. Вот. Из этих средств никто ни за что не отчитался, и никто не знает, куда все это подевалось. Да? Куда эти деньги большие подевались. Ничего не было построено для этих пострадавших семей. Вот. До сих пор эта дача существует, и продолжают там люди жить. Вот совсем недавно, в мае, была агрессия таджиков против Кыргызстана на юге страны. Собрали 119 миллионов сомов. Снова вопрос, куда все это подевалось. Конечно, там что-то было построено, конечно, не на эту сумму. Значит, и наша идея сделать транспарентный сбор, там, где люди все наши кыргызстанцы могли видеть, сколько собрано средств. И уже, значит, как лакмусовой бумажкой мы могли бы уже смотреть, на какие цели это все должно быть потрачено и какую помощь мы могли бы оказать. Вот это наш второй проект. Вот. И, конечно, сейчас мы уже перешли к тому, чтобы объединять кыргызстанцев по всему миру. Вот. И в этом смысле вот сейчас мы работаем над нашей новой встречей, которая я как и вот мои друзья германские решили организовать у нас в Швейцарии. Значит, у меня в этом смысле уже накоплен опыт. Я здесь проводил дни Кыргызстана, Швейцарии. Мы здесь проводили самые различные мероприятия, массовые мероприятия. Вот. Но самих кыргызстанцев в Швейцарии очень мало, в Германии, конечно, больше, и в Америке тоже достаточно. Вот. Но у нас кыргызстанцев действительно очень много в России. Вот. Мы хотели всех мигрантов, так или иначе, у которых еще сердце связано с Кыргызстаном, объединить у нас здесь в Швейцарии. Я пригласить сюда Швейцарию провести эту встречу и возродить тот формат, который был заложен Отумбаевой в форуме Кендештер. Возродить это снова, поскольку вы знаете, во время Сооронбая Джеймбекова она передала все эти функции правительству, и с тех пор уже все это, к сожалению, больше не активно. Да? Вот наши основные идеи на сегодняшний день. Вот это если коротко о нас. Да? А то, что касается нашего медиапроекта, вот мы собираемся каждый четверг на наши летучки журналистские, обсуждаем самые различные темы. И самый основной вопрос, который меня очень волнует, поскольку я тоже был подвержен гонениям, нападениям и, значит, запугиваниям, это свобода слова в Кыргызстане. Недавно мой коллега Булат Темиров пережил это с новой силой как-то каких-то новых формах, да, раньше как-то уже открыто идет на наступление на свободу слова в Кыргызстане. Да. Вот, и поэтому наша идея, чтобы если вдруг в Кыргызстане с этим будет повторение бакиевского времени, мы хотели, значит, из-за границы вести самую, значит, через наши свободные средства информации, вести ретрансляцию свободное медиапространство, вот, свободное медиаобщество, которое у нас в Кыргызстане есть. Вот это самые основные наши задачи. Да.
Вот, наверное, все. Потом по ходу можете задавать вопрос. На все вопросы буду готов ответить. Спасибо. Спасибо. Қайрат екен. Анда Уланталы? Так, Дим, кто следующий хочет сказать себе, познакомиться? Мен қошыла өрбеймін бе? Уланды соғыл өрейін, өткені қошынауыз, анан чоғдағы іштеп атабыз азыр. Менің атым Махаббат, мен 22 жылдан бері Германияда тұрам, өмір бойы илимий чөйрөдө, мен кесибим боюнча дипломат, юрист, антропологмун. 15 жыл ар кандай кайрымдуулук иштеринде жүрчүмүн, дайыма параллельно Кыргызстанга жардам берип жүрөм, жардам берип жатам деген бир ойлор менен. Анан көп жаптыктарды жөнөтчүбүз, мектептерге, ооруканаларга. Анан акыркы жылдары жардам бербей эле атканымды түшүнүп баштадым. Анан кандайдыр бир фрустрация пайда болду. Материалдык жардамдар менен эмнегедир эч нерсени алдыга жылдыра албагандай бир сезим пайда болду. Анан баардык материалдык жардамдарды токтотуп, биз ошо көбүнчө билим жакка көбүнчө фокус кылышыбыз керек экен деп жүргөндө ошо Асел Сайран Дамир менен тааныштым. Жаңы уюм ачтык, жанагы билимди эмиликке жана кызматташтык деген ар кандай программаларды, менторлук проекттерди жазып, ошол жерде иштеп баштадык. Андан кийин Азамат менен тааныштым, ал аркылуу Чырак, Жылдыз академиянын долбоорлору, келечек жөнүндө угуп баштадык. Анан бул менин ошо мекенге жардам берүү, элестеткен, ошо кандай жардам берсек, ошо жардамды каяка которсок деген оюма абдан туш келди. Ошондуктан абдан ушул чөйрөгө кайра аралашып, болгон жардамыбызды берсек деген ойдомун. Ошондуктан өткөндө Чыракка дагы, жок, Чырак эмес, IT классикага биринчилерден болуп, бийитситтин алкагында жардам жөнөттүк. Кайрат байке менен чогуу. Мен Караанда дагы бармын. Ал жактан да агартуу иштерин жүргүзүп жүрөбүз. Анан эми кайра ошо материалдык жактан биз Германиядан IT окуйм деген адамдардын, мүмкүнчүлүгү чектелүү адамдарга жардам бергибиз келет. Менин күчүм эмнеге жетет? Ар кандай тилдерде жакшы тексттерди жаза алам. Анан элдерди мындай көндүрө алам. Ушул жардам керектүү, бул жардамдын натыйжасы жакшы болот деген. Ошон үчүн азыр фокусту ошого аябай коюп келатабыз. Ошо бийитситтин алкагында мен көп каттарды даярдап койдум. Германияда билесиңер, потенциал негизи чоң. Көп жерлерде, ооруканаларда, илимий изилдөө институттарында, мектептерде, университетте иштеген көп адамдар бар. Биз аябай жакшы бири-бирибиз менен байланыштабыз. Ошолордун баарына кат жаздыралы деп ойлоп атабыз. Өздөрүнүн мекемелерине кат жаздырып, анан техникалык жабдуулар биякта Кудайга шүгүр. Ошолордун баарын эми Кыргызстанга ташып берсек жакшы болот деп ойлойм. Жакшы жардам болот деп ойлойм. Параллельно ушундай агартуу, башкаларга дем берүү, эмнеден жардам бере алсак, ошон менен жардам бере турган болуп атабыз. Мындай глобалдык кыймылга кошулуп, биякта өзүбүздүн эле шорпобузду кайната бербей. Ошо кыскача. Чоң рахмат, Махаббат эже. Жайында буюрса, Швейцарияда көрүшөбүз деп ойлойм. Буюрса, рахмат чоң. Буюрса, силер жакка өтө берели. Океандын ар жагына. Тааныштыра берели анда өзүбүздү. Баарыңыздарга дагы бир жолу салам. Кубанычтабыз таанышканыбызга. Көптөрдү буга чейин тааныч элек, айтып коет эмеспи? Жумуш
кылган жумушунан тааныган жакшы деп баарыңарды эле жумуштарыңарды, долбоорлоруңарды көрүп таанычу экенбиз. Азыр дагы эми жакшы таанышуу болуп атат. Биз Айдан экөөбүз негизинен Гавайиге келгенибизден бери аябай кубанып атабыз. Ушундай долбоорлорду көбүрөөк аралашып баштадык, долбоорлорго. Анан Кыргызстандагы жаштардын потенциалын көрүп, ушундай биз дагы таасирленип атабыз, жардам берели деп. Менин атымды унутуп калыптын айтканда. Менин атым Бакыт. Ошол Айдан экөөбүз бул жолду бир 5 жыл, 6 жыл мурун баштадык. Кыргызстанга мекенибизге өзүбүздүн салымыбызды кошолу, ушул маалымат технологиясын колдонуп, ушундай учурда колубуздан келишинче жардам берели деп. Көптөгөн бул жерде отургандар менен иштешип атабыз. Буюрса келечек долбоорун жыйынтыктап атабыз. Чырак деген долбоорду баштап атабыз. Андан башка дагы Кыргызстанда кичи долбоорлорго өзүбүздүн спонсорлуу долбоорлорду спонсор болуп ушундай иштерди аткарып атабыз. Ага кошумча 2 кыргыз, 1 уулдун ата-энесибиз. Аларды дагы тарбиялап, кыргызча үйрөтүп, ошол негизинен Америкада туруп, балдарды кыргызча сүйлөтүп, ошондой кыргызча тарбиялаш бул өзүнчө челлендж экен. Ал дагы биздин бир долбоорубуз же full time жумушубуз десек болот. Ушундай, Айдана. Баарыңар менен таанышканыма аябай кубанычтамын. Особенно Кайрат байке менен, Махабат эже менен көптөн бери, особенно IT классика башталгандан бери Азаматтан аябай көп угуп калчубуз, митингдерден. Мына эми ошентип таанышып атабыз. Ошо атым Айданым. Көптөгөн долбоорлорго катышканга аракет кылам. Бакыт менен биргеликте колубуздан келишинче салым кошконго аракет кылып, убакыт бөлүп, буну как өзүбүздүн мекенге бир кичине салым болсун деп блог баштаганбыз. Инстаграмда блогум бар, Ютубта, Телеграм каналда. Анан блогду баштаганыма мындай активно ушундай нерселерге аралашып баштаганыма бир 3-4 жыл болду. Результаттар аябай жакшы. Каталган сайын аябай сүйүнөм. Апалар үйдө 2 баланы, 3 баланы тарбиялап отуруп, буткемпти бүтүп жумуш таптым деп сүйүнүп жазган апакелер жылдан жылга көбөйүп атат. Студенттер, мен Кореяга универге өттүм, Германияга өттүм, Европада, Польшага баратам, Ирландияга баратам деп жазгандар аябай көп. Айылдан ошентип жазгандар көп болгону, ошо блог аркылуу кичине маалымат алып, ошо блог аркылуу мотивация алып, жашоонун өзүмдүн колумда экенин билип, мындай өзгөрүүлөрдү жараткан адамдар аябай көбөйгөнүн көрүп сүйүнүп, ушул нерсенин баары не зря экенин түшүнүп, мындан дагы ары көбүрөөк жардам бергибиз келип, көбүрөөк маалымат чыгарганга аракет кылабыз. Анан ошо былтыр спонтанно эле негизи келечек деген долбоор башталып кетти. Анан бизди колдогон досторубуз да аябай көп болду. Жакшы идея деп. Анын артынан азыр Чырак деген долбоорду баштайбыз деп турабыз. Аны колдогон адамдар дагы көп. Негизи эле Америкадан канча? 6000? 6000ден ашык доллар Чыракка чогулду. Ошо бизди колдоп досторубуз с миру по нитке дегендей $6000 ашык акча топтолду. Ментор болуп берем деген адамдар аябай көбөйдү. Кыздар, апакелер, байкелер. Алардын бардыгын чакыра албадым бүгүнкү митингге, потому что созулуп өтө узун болуп кетпесин деп. Бирок ушо чогулуштун рекордун аларга да жиберип, Чырак башталса, буюрса дагы ушундай митингдерге катышып турат. Ошо. Негизинен Кыргызстандагы көп жаштар өздөрүнүн потенциалдарын билишпейт экен да. Аларга мотивация, ошол маалымат керек экен, ошону берсең акылдуу өздөрү эптеп мындай өзүнүн жолун өзү эптеп кете турган потенциалдары бар экен. Туура, пример керек экен. Пример керек экен, үлгүлөр ушул азыр биз ар дайым нетворкингге ачыкпыз деп ар бир адамдын жакшы кылып аткан долбоорлоруна кызыкканыбыз дагы ошолорду пример кылып, элдер өзүнө жакын тутуп өссүн дегенибиз да. Анан мисалы келечекте биз интервью кылганбыз, башындагы бир 10-20 студентти интервью кылганбыз. Замир, сен өзүң дагы болдуң го. Анан айтышканда, менден айтишник чыгабы, мен эмне кыла алат элем деп, анан бир
келин бар эсибизде. Анын үйүндө кайнатасы, кайненеси баары колдошуп, баланы биз карашып турабыз. Компьютер алып беришип, биз сен окуп ал дешип колдогон экен, аябай сүйүнгөнбүз да. Анан ошолор азыр 6 айдан кийин кодду үйрөнүшүп, чоң долбоорлорду ишке ашырышып атат. Мисалы, IT классиканы, организацияны ошол келечек долбоорунун студенттеринин бир чоң проектиси болду. Азыр алар башкача өзгөрдү да. Болгону өздөрүнүн потенциалын түшүнгөн эмес. Менден айтишник чыкпайт, окуп аткандар алар башынан эле гений болгон, же алар өзү эле мындай нарагында таланты болгон дешипчи. Ошолорго жеткизгенге аракет кылабыз да, ошол. Рахмат. Бекназар мырзага берсек сөздү. Саламатсызбы. Биздин эме азыркы астыбызда сүйлөп кеткен Бакыт менен Айдананы мен power couple деп коем да. Биздин эң күчтүү кереметтүү үй бүлөлөрдүн бири. Кыргыздар, кыргыз жаштар үлгү алчу үй бүлөлөрдүн бири. Ошон үчүн дагы бир жолу менин атым Бекназар. Өзүм жөнүндө айтып кетсем кыскача, мен IT дүйнөсүнө жүргөнүмө канча бир 12 жылдан ашып калды. Ошол ага чейин ар жака урундук, бер жака урундук, ар кандай жумуштарды көрдүк. Бирок 34 жашымдан баштап ошол IT дүйнөсүнө келип, көбүнчөсү баягы жаш өткөн сайын кеч болуп калат, бир нерсени өзгөрткөнгө, баягы дискомфортный зона чыккың келбей, бир нерсени жаңы үйрөнгүң келбей, ушундай ойлоносуң да. Бирок 34 жашыман, 35 жашыман мен 3 профессия алмаштырып, ага чейин дагы 2 профессия алмаштыргам да. Азыркы IT'ге келген 3-чү профессиям болчу да. Бирок ошентсе дагы бак бир жерде көгөрөт деп айтат го биздечи. Ошо кээ бирде бул мындай эмелер туура эмес да. Анткени дегенде баягы өзүң жаккан нерсени жасашың керек да. Анан кийин мен ошо көбүнчө эмете берчү да, мындай совестим иштете берчү да. Бак бир жерде көгөрөт, мен бир жерде эле иштеп окуя берсем болмок, ошону эле бүтүрсөм болот депчи. Бирок жакпаган нерсени кыла берсең, өзүң дагы баягы жашооң бир да, сага 2-3 жолу жашоо бербейт да, сен каалаган ишиңди жасай бергенде. Ошон үчүн жаккан нерсени эметип, мен кызыгып жүрчүмүн IT'ге. Анан кийин өткөндөн кийин көп нерсени үйрөндүм, көптөгөн стартаптарда иштедим. Андан тышкары дагы эң биринчи меники 10 жыл мурун иштеген компаниям Yahoo деген болчу. Ал убакта дүңгүрөп турган компания болчу. Андан кийин ошол чоң компанияга иштегенден кийин мындай айтканда тушоом кесилди десем болот, жолум ачылып, андан ары белгилүү компаниялар өздөрү эле чакырып, андан тышкары дагы Motorola'да иштедим, Apple'да иштедим, анан Google'да азыр болсо иштеп аткан BD Bioscience деген компания, бул биотек компания да, медицинский эң алдыңкы передовой медицинский медикалык изилдөөлөрдү жүргүзүүчү компания да. Ошол жактан софтверди кылабыз да. Анан кийин дагы айтып кетчү нерсе, мен почти бир жыл мурун мага Айдана телефон чалып калды. Ушундай бир долбоор болуп атат, видео жазып бербейсизби, промо роликке видео керек болуп атат. Ушундай баары жазылдык го, эсиңдеби? Барыңар эсиңерде болуш керек. Ошондо жазылып атканда мага жазган, айтып суранган болчу да. Мейлде жазып берип койгом. Андан кийин эле дагы бир чогулушка катышпайсызбы ушундай деп, анан көбүрөөк мындай келечек программа жөнүндө түшүнүп бере баштады. Анан кийин ошондо мен аябай кызыгып, анан кийин ошондон баштап, биринчи митингден баштап, биринчи чогулуштан баштап менин жүрөгүмдө ушул Кыргызстан үчүн ага чейин деле ойлоп жүргөм, кантип жардам берсем, может аутсорс компания ачсамбы, же эмне кылсамбы, же ушундай көптөгөн ойлор бар болчу да. Анан бирок ушул идея келгенде, ушу образовательный билим берүү, агартуу жагынан сунуш болгондо, ментор болуп бериңиз, балдарга мындай сөз айтып бериңиз дегенде, мен үчүн аябай чоң эме болду. Жүрөгүм суусап аткан, бүтүп аткан, ачка болуп аткан, ушунчалык бүтүп аткан предложение келди да магачы. Анан мен макул деп эле ошого макул болуп, ошондон бери мына баарыбыз тең учкашып эле бир жерде бир проекттин үстүндө келатабыз. Келечектин астында көптөгөн эмени көрдүк. Мен Москвадагы келечекке да барып жолугуп келдим. Аяктан бир 200-ге жакын кишибиз бар экен, бирок баары эми бир кафеге батышпайт да. Эми келебиз дешти, бирок батышпайт да. Аягында тыгылып калдык да. Бир 80-100-ге жакын адам келди, бирок ошентсе да тыгылып калдык.
Андан кийин Москвадан дагы тышкары Бишкекке барып, ал жактан дагы жайында көптөгөн жайында барып келдим. Былтыр жайында барганда көптөгөн келечектин ушул студенттер менен жолугуп, ар кандай эмелерди жолугушуу уюштуруп, чоң паркта чоң жолугушуу уюштурдук, концерт менен кошо. Андан тышкары дагы мен өзүмчө Бишкектеги стартаптардын бүт кыдырып чыктым. Көбүнчө стартаптарды кыдырып чыктым да. Кандай стартаптар бар, годовой обороту канча, бүт информацияны топтоп, бизде ошо канча айтишник керектигин анализ кылыш үчүн. Андан тышкары дагы биздин Жылдыз академиядан тышкары дагы бир 6-7 ушундай эме программирование үйрөткөн курстарга кыдырып чыктым да. Алардын эмелери менен, основательдер менен сүйлөшүп, ошолордун эмелерин, программаларын көрүп, кайсыларды үйрөтүп атасыңар, кандай эме бар, баалары кандай, канча студенттер бар, чтобы канча мынча болсо дагы бизде дата анализ болуш керек үчүн ошонун баарын былтыр жайында барып эметип келдим да, өзүмчө кыдырып ошону билип эметип келдим. Анткени дегенде бизге келечекке ушундай проекттерди, долбоорлорду дагы масштабташ үчүн, чоңойтуш үчүн биз канча бизде азыр ошондой школдор бар, канча адамдар бир курс, бир потокто бүтүп атышат, канча дагы кишилер керек, канча стартаптар бар, кандай аутсорсингдер рынокто болуп атат деген ошондой көп эмелерди анализ кылыш керек. Мен ошол экини ошонун үстүндө азыр кичине анча-мынча иштеп атам. Анан ошого жараша дагы буюрса натыйжалар ошого жараша биз кадамдарды кылабыз деп ойлойм да, потому что биз деген өзүңөр өзүбүз билгендей биз реакционный болбош керек да, мындай бир нерсеге реакция кылгандай эле, а биз наоборот ошондойки погоданы өзгөрткөн адамдар да болуш керек да. Ошо биздеги Кыргызстандагы атмосфераны, IT дүйнөнү, IT environmentти өзгөрткөн адамдардан болушубуз керек деп ойлойм. Мен дагы бир чети ушул баарыңарга ыраазымын. Чоң рахмат таанышканыма. Мен дагы ишенем, дагы мында менден кийин дагы башкалар дагы өзүңөрдүн жөнүндө айтып беришиңер болот. Ошону дагы көбүрөөк кишилерди таанышамга деп ишенем. Баарыңарга жолукканыма кубанычтамын. Дагы бир жолу рахмат. Чоң рахмат. Чоң рахмат Бекназар мырза. Жакшы айтып бердиңиз. Уланта берели, анда Замир мырза менен Гүлзина айымга өтөлү. Окей. Так, биздин атыбыз, мен Замир, келинчегим аты Гүлзина. Экөөбүздөн азыр Калифорнияда Менло парк деген шаарда жашайбыз. Бул ошол Сан-Францисконун асты жагындагы шаар. Анан Америкада жүргөнүмө уже 10 жыл болуп калды го, эми 2013 келгенмин бул жака докторантура жасаганы. Докторантурада мурда болсо өзүм төгүм Баткенден болот, Кулну деген айылдан. Бул азыркы Тажикстан менен проблема болуп жаткан жерлерден, то есть ошол там чек-арада төрөлгөн балдардын бирисимин. Анан кичинекей кезибизде Бишкекке көчүп кеткенбиз, ал жактан Токмокто чоңойгом. Токмокто болсо мен 6-класста лицейге өтүп, кыргызско-турецкий лицейге. Ошол жактан жашоом кичине өзгөргөн да. Ага чейин футболист, анан местный балдар менен жүрүп ошондой. Токмокто билсеңер керек, кичине криминальный город. Ошентип эле жүргөн балдардан элем. Анан базарда иштечимин. Ошо лицейге бир нерсе болуп өтүп калып, анан лицейде кичине жашоого караган көзүм өзгөргөн да, то что окуу аркылуу бир нерсеге жетсе болорун. Анан ошол лицей маалында жакшы окуп, кийин бесплатно окуп, андан кийин ал жакта олимпиадаларга катышып, Кыргызстан атынан медалдарды алып, ошентип анан Турцияга бесплатно окуган кеткем ал жактан. Ал жактан тоже биринчи болуп бүткөнмүн департаментинде. Ал жактан бул жака бесплатно докторантурага өтүп, анан бул жерде докторантураны бүтүп, магистратураны бүтүрүп, анан McKinsey компанияда иштеп баштагам. Вот, 3 жыл McKinseyде иштеп, ал жактан акыркы 1 жыл менеджер болуп иштегем. Менеджер болуп, андан кийин бул жакта где-то 1,5 жыл болуп калды. Мен башка бир C3 деген компанияга өткөм. Бул искусственный интеллект менен связанный компания. Ошол жакта азыр senior менеджер болуп иштеймин, өзүмдүн командаларым менен, там кастомерлер менен. Вот. Андан сырткары болсо, мен где-то 1 жыл Чикагодо жашагам. McKinsey'nin офиси ошол жакта болчу, кийин кайра Сан-Франциского турулгам. Ошол жакта Бакыттан Айдана менен таанышканмын. Ошо, то есть, кандай десем, менин менталитетиме туура келген, анан кызык, то есть Кыргызстанга күйгөн, анан ушундай 2 жаш үй бүлөнү таанып, анан ошентип кыргыз
коом менен аралашып калганмын да. Ага чейин көбүнчө жалгыз эле жүрчүмүн, эле өзүмдүн кругдагы балдар кыздар менен элечи. Вот, ошондон бери көп проекттерге чакырат. Өзүм да убагымды бөлө албасам дагы, бирок финансылык жардам берип турам. Андан сырткары болсо, акыркы 1 жылдан бери ProKG-ге жазылган болчумун. Ал жактан да тааныштар аркылуу таанышып калып, ProKG-ден болсо биз быйыл Кадам деген программа баштаган элек. Ал жерден 7 окуучуну тандап, где-то 1000ден ашык киши тапшырган ал программага 10-11 класстардан 7 окуучуну тандап, аларды интервьюларга даярдап, TOEFL, GRE, то есть SAT-ге даярдап, учителдер таап, өзүбүз мисалы мен бир досум экөөбүз ал жака где-то бир $15,000 коротуп да. Ошол $15,000 коротуп, азыр ошол 7 окуучу, то есть Америкадагы тап 20 университеттерден уже эме алып баштады да, acceptance. Ал балдар жөнөкөй эле балдар тоже, бирок аларга эмне керек болчу? Бизге окшогон да жол көрсөтүп турган, анан кандай десем, role model болуп поддержка бере турган киши керек болчу. Өздөрү эле даярданды, биз аларга эч нерсе кыла албайбыз. Кроме этого, да, то есть мындай финансылык жардам берип, анан мотивейшн бергенден башка. Ошо азыр ошолордун результаттарын күтүп атабыз. Бир экөөсү уже университеттен кабыл алышты. Жакында буюрса 15-апрелге чейин бардык результаттары чыгат. Анан ошол аркылуу эле жүрөбүз. Бул биринчи проекттердин бирөөсү. Андан башка болсо азыр өзүмдүн компаниям үстүндө иштеп жүрөм. Буюрса ал жакында тоже чыгат. Бирок кандай десем, аны бул кичинекей бир проект катары эмес, бир чоң буюрса минимум дегенде бир канча миллиондук тура турган, же миллиарддык тура турган бир компания жасагым келип жүрөт. И ошол аркылуу азыр бир-эки өзүмдүн эмелер менен иштеп атам, фаундерлер менен жумуштан сырткары. Бул болсо келинчегим, мунун историясы еще хуже или еще лучше. Айткан келинчегим өзү кичинекей эле айылдан чыккан, Таластан, жалгыз кыз болчу, анан үй бүлөсүндө жалгыз киши болгон үчүн аябай, кандай десем, мындай биздин стереотиптерге каршы келген, көп кыйынчылыктан өткөн да, бирок өзү окууларын анан полностью бесплатно окуп, ошол университеттердин баарын, лицейдин баарын бесплатно окуп, азыр бул жактагы өзүнүн эмесин да бүтүргөн, докторантурасын. И азыр эмеде иштейт, Facebook'тагы компанияда иштейт, ал жакта эме искусственный интеллект үстүндө иштейт. Ошол. Уже айтып берип койдум, бирок барыңыздарга салам. Менин атым Гүлзина. Замир айтып бергендей эле экөөбүздүн историябыз аябай эле окшош. Мен дагы Таласта төрөлгөм. Таласта Кызыл Жылдыз деген айыл, бул Казакстан менен четтешкен бир айыл да, кичинекей бир айыл. Ошол жакта төрөлгөм, өскөм, чоңойгом, анан жалгыз кызмын. Вообще негизи эле жалгыз баламын, өзүм үй бүлөмдө. Анан бир нерсе болуп 6-класста бир АКМО деген неме бар, олимпиада бар, математикадан, может билсеңер керек. Ошого катышып калып, турецкий лицейлер жөнүндө окуп калгам. Анан ошондо турецкий лицей деген бир нерсе бар экен, ошондой сонун мектептер бар экен дегенди көрүп, анан ошол экзаменге катышып, ошо биринчи место алып, ошентип бесплатно, бирок случайно попала. Ошондон кийин тоже жашоом өзгөргөн. Анткени эсимде, ошол лицейге өткөндө биринчи место алып өттүң деди. Баардыгы бесплатно, бирок регистрация үчүн 2000 или 3000 сом керек болчу да. Анан ошондогу ата-энем таба албай 2-3 кишиден карыз сурап атып, ошентип мени регистрация кылышкан да. Анан ошентип лицейге өтүп, анан ошол жактан окуп бүтүрүп, ийгиликтүү анан Турцияга өткөм. Ошо бир эле университетте бүтүргөнбүз. Ошо Турцияга тоже бесплатно өтүп, ал жакта да окуп, анан Замир менен таанышып, экөөбүз ушул жактан кыз жигит болуп, потом Америкага тапшырдым. Бул жактан да магистратураны бүтүрдүм, докторантураны бүтүрдүм. Ошол белгилеп кетейин деген нерсенин баардыгы тоже бесплатно болчу. Бул жакта дагы ошол жашоомдун баары ошол стипендия алып, мындай жакшы окуган менен өттү. Өтүп жатат дейм. Анан ошол жакында эле Facebook'та иштеп баштадым. Data scientist болуп, ошол менин ошол историям ушундай. Анан Замир айткандай эле биз ар кандай проекттердин үстүндө иштейбиз чогуу. Өзүм дагы көп кишилерге ментор болуп келем. Ментилерим аябай көп. Кадам деген проектте дагы ошол бир баланы карайм. Ошол дагы азыр недавно эле Принстондагы университет менен интервьюдан өттү. Надеемся, буюрса өтүп калат деп надеюсь этип турабыз, бирок көрөбүз кандай болот результаты. Ошол анан Кыргызстанга болгон салымыбызды кайра бергибиз келет, кандай болсо жардам бергибиз келет, өзүбүздүн инилерибизге, карындаштарыбызга жардам беребиз, бирок андан сырткары дагы аябай көп кишиге хотя бы даже менталитетин, ой жүгүртүүсүн өзгөрткөнгө мындай бир жардам бергибиз келип, ушунчалык ичибизден күйүп жүрөбүз. Анан дагы бир нерсени белгилеп кетейин.
Былтыр баягы келечек деген проект ачылбады эле, Айдана менен Бакыт экөө ачкан ошол жакта дагы аябай жардам берип мындай спонсор болгонбуз. Анан ошого окшош нерсени Акыркы сабак деген сериалда көргөндө ошончалык ичи жүз жылыды, прям мен чындап эле ыйладым да, ошо балдарды көрүп, ошондой балдар окуп жаткан турбайбы депчи, мындай кадимкидей көргөндөй болдум да. Анан ушунчалык таасир берсе, андан эмнеге биз мындан да масштаб турак жасабайбыз деп аябай эме ичимден ойлондум. Ошол. Мында кошумчалап кетейин. Негизинен Руслан акун экөөбүз сүйлөшкөндө алдагы бул жерде азыр сразу эле Замирди, Гүлзинанын историясын эстедим да. Замирдин ата-энесинин, Замирдин билимине болгон инвестициясын. Не каждый так может, да? Ошону укканда мен дагы укмуш эме калган. Акыркы ошо үйүн, өздөрүнүн жалгыз үйүн сатып, Замирди окутабыз дешип, акчасын ошол жака жумшаганын укканда мен аябай таасирленгем. Ушундай да ата-энелер бар экен, баласынын билимине, баласына ишенип, ошондой кадамга барат экен депчи. Бизде эми араң үйлүү болосуң, аны сат десе сатышпайт да. Азыр малыңарды саткыла, той өткөзбөгүлө, балдарды окуткула десең, кайра эле келет, тааныш барбы, биз ушинтет элек депчи. Ошол үчүн Замирдин историясы мага аябай ушундай тачи болгон, мага тиген. Ошо биринчи 2003 мен ошол лицейге өткөндө, то есть чын эле акча жок болчу, анан $400 эме сурашкан, контракт. Токмокто ошондо бир комнатный квартиралар $400 болчу, ошо $400 сатып эме алышкан да. Бирок калган 4 жылды мен эме биринчи 7 класста жакшы окуган үчүн жакшы болуп, анын лицейлер арасында олимпиада болчу, ошо лицейлер арасында Кыргызстанда биринчи болгон үчүн 3-4 жыл подряд ошо 8-9, 11-де бесплатно окутушкан да. Анан ошол кутулуп кеткенбиз да, эмеденчи акча төлөштөн. Бирок менин оюмча Гүлзинанын историясы аябай кыйын да, чын айтып койгондо. Ну там билсеңер керек кетет. Кыргызстанда кандай баскы болот, ошо жалгыз кызыңарды окутасыңарбы, жалгыз кызыңарды Турцияга жөнөтөсүңөрбү, ал жакта Түркия тигиндей кылат, мындай кылат деп айылдагылардын баары сүйлөшчү. Анан ошо мен жолтуруп калгам, мен 4-курс болчумун, бул 1-курс болчу. Ошентип ошол где-то канча болду? 10 жыл болду, 2022 ошо. Мы даже годовщина, оказывается, в один день. Да. Еще Бакыт менен Айдана экөөбүз, то есть 2 семья 15 сентябрда, 15 сентябрь. Да. Ошондой. Бирок менин оюмча бул жерде баардыгыңарды эле мен эмеден көрүп жүрчүмүн, интернеттен. Ошо Бекназар Бакенди тааныймын, анан баардыгыңарды эле тааныйм да бул жерденчи. Сырттан болсо деле. Сонун кызыктуу окуялар экен. Сөздү Русланга берели. Русланды баары эле тааныйт, бирок бир кызыктуу бир ким айтып, Русландын үчүнчү сонун ким тартат. Саламатсыздарбы. Негизи көбүңөрүздөрдү силер билбейсиздер, бирок мен сыртыңардан тааныйм. Анткени сценарий жазып атканда биз изилдөө аябагандай терең изилдөө кылганбыз. Анан көп силер байкабайсыңар, бирок көп нерселерди ошол Кубанч агайдын ошонун үй бүлөсүн силерден көрүп алганбыз. Кубандырганы мен өзүмчө азыр жакшы тойго келгендей сезип атам өзүмдү, эмнегедир мындай отуруп, эң кызыктуусу кыргызча ушундай темага сүйлөшүп атканда башкача сезим болот экен да менде. Ушундай сиздердей болгон адамдар көп болсо, буюрса азыртадан ошол азыркы өсүп келаткан муундарды өзүңөрдүн тарапка тартсаңыздар, ошол сиз жактарга тартса бир жакшы жыйынтык чыгат деп ойлойм да. Анткени мени мындай драматичный сүйлөп коюш мүмкүн, мындай эмоционалдуу, бирок азыркы учурда негизи эле ушу кыргыз жаштарынын арасында биз көзгө көрүнбөгөн мындай бир battle бар да, мындай күрөш бар. Бир жак бир тарапка тартып атышат. Алар бир кымындай нерсе кылса дагы ошону айтып, жарыялап, мушташ боюнча чемпион болсо аны айтып, аябай көкөлөтүп, бир башкача рол модел беришет экен. Анан сиздердей адамдардын көбүнчөсү мындай орча айтканда скромный болот экен. Анан мен бир досум айтмакчы, бир жакшы ишти кылсаң, бирок ал иш жөнүндө эч кимге айтпасаң, сен ал жакшы ишти кылбаганга теке деп айткан да, ошого тең деп. Мен буга эң кошулам. Ошондуктан
ушундай жакшы долбоорлорду көбүрөөк элдерге жайылтып, өзүңөрдүн окуяларыңарды көбүрөөк элдерге жайылтып, эч тартынбай эле ушундай дем күч берсеңер, биз ойлойбуз көп эле кишинин жашоосу өзгөрөт. Мисалы үчүн мен деле ошондой бир кыз бизден мектептен өтүп, ал деле убара болуп, эмне ага, эмне убара дейм да. Өзү деле бир чөнтөк акчасы аз эле болуш керек. Ошого карабай Булгардан жакшы топ салып биздин мектепке өзүнүн сүрөтүн барып эринбей почтага алып барып салып, ошонун артынан деле мисалы үчүн менин жашоом өзгөрдү да. Анан биз билбейт экенбиз кайсы учурда кимге кандай таасир берип, эмне болорун, бирок бизге аз көрүнгөн менен бир топ менен сүрөт деп ойлойбуз, мисалы үчүн. Бирок бул бирөөнүн жашоосун өзгөртүп коюшу мүмкүн да. Ошондуктан биз тараптан эмне жардам керек болсо, өзгөчө азыр эми көбү биздин жаштар окубай калышты. Мындай окуганда дагы тексти көп жакшы кабыл албай баштады да. Анан ошол себептен азыркы эң жакшы курал бул аябагандай мындай сезимтал эмоционалдуу storytelling. Мындай окуя аркылуу, мындай визуал аркылуу көрсөтсөң көбүрөөк жеткиликтүү болот экен да. Ошол себептен биз тараптан эмне жардам керек болсо, кандайдыр бир нерселерди ушуну чыгарып көрсөтүш керек болсо, биз дайым даярбыз. Бул да биздин компаниянын миссиясы. Ошо кубанычтамын. Ушуну отурушуңарга чакырганыңа чоң рахмат. Рахмат, Руслан. Чоң рахмат. Анда биз Кыргызстандан дальше кетели. Жылдыз академиядан Олжо Бай Искендер. Тимур да кирмек, айтып коет окшойт. Саламатсыздарбы? Тимур кирмек, азыр Караколдо жүрөт. Ал ошол жерде бир инвесторлор менен образование жөнүндө чоң жолугушуу болуп жаткан. Азыр кечирээк бошосо кошулмак. Баарыңарга саламатчылык. Баарыңар менен жолукканга аябай кубанычтамын. Менин атым Олжобай, мен Жылдыз академияда учебный программалардын координатору болом. Кыскача айтканда, анан бул жерде билимдин баркын билген кишилер чогулган деп эсептейм. Анын арасына Руслан байке кошулуп калганына да мен да аябай кубанычтамын. Акыркы сабакты биз негедир өзүбүз IT менен аралашып жүрсөк да, Кыргызстанда эң акыркы көргөндөрдүн бири окшойбуз деп кече күнү Азамат агайыбыз да түнү бою көрүп чыктыр. Акыркы сабакты мен деле ошондой өткөн жума көрсөм керек. Мага да чоң таасир кылды. Анан мен аябай кубандым. Сиз айткандай эле сиздин сөздөрүңүзгө толук кошулам. Бул нерсени промоушн кылыш керек. Ошо бизде бул жерде отургандардын баардыгы аябай скромный кишилер экен. Кээ бирлер канча жылдан бери жардам берип жүрүшөт экен, чыкпай эле дегендер. Ошон үчүн ошондой коллаборацияга кирип, биздин ошол чоң максатыбыз болчу. Чогулсак, анан чогуу иш кылсак, көп ийгиликке жетебиз деп. Азыр убакытты созгум келбейт. Азамат агай демонстрацияга разрешение берип койсо, мен буквально выступлением 5 мүнөттүк эле, как раз спонсорлор да бар экен. Биз жакында ушу IT классиканы кылганбыз. Чырак программасына фандрайзинг кылабыз деп, мен ошол жөнүндө эле Бакыт байкеге, Азамат агайга баарына жөнөткөм, бирок башкаларга мүмкүн же Замир байке же башкаларга жетпей калса, бул ошол чырак боюнча болгон поступлениялардын бюджети көрүнүп турат да, көрүнүп турабы? Азамат агай, экран көрүнөт. Бул жерде кыскасы бул жерде мына Бакыт байке менен Айданын ошолордон канча поступление болгон ушул жерден көрүнөт. Общий алар $6,900 жөнөткөн, анан $2,000 ага чейин жөнөткөн болчу. Бул жерде расходтордун саны сом менен жазылган, оң жакта 584,000 сом болду. Анан Кыргызстанда биз бул долбоордун эмнеси жакшы, биз болгону 2 жумада эле Learn стартаптын методологиясы боюнча эле уруп салганбыз. Бир да сом рекламага коротулган эмес. Болгону баннерге эмеге киргенде эле ошондой расходтор болгон. А так эч кандай расход болбой, ошол көпчүлүктүн күчү менен аябай жакшы артисттер келип, классический музыка, операдан, ошо Россиядан атайын оперный певец келген, Николай Ерохин, Казакстандан Мадина Орузбай деген да сонун кыз келген.
Ал да сонун ырдап берди. Жакта симфонический оркестр болду, хор болду, бардыгы эле болду. Асол эжебиз ал жакта ведущий болгон да. Ошондо биз Кыргызстандан 440 000 сомду чогулттук. Кассалардан, биздин эмелерден. Анан Тимур аркылуу дагы бул жерде $4,918 чогулган. Анын ичинде Бакыт байке жана өткөн $2,000 бар болчу. Үстүндө бюджетти карасак, ошондо общий сумма поступлений $14,000 составила. Анын общий расходу $6,953 болуптур. И андан кийин калган акчасы $7,000 да бүгүнкү күндө. Ошонун 3,900 канчасы Бакыт байкенин, калган акча биздин турат чыракка чогулган акча десек болот. Ошол андан сырткары чырак негизи 8-мартта башталыш керек. Биз азыр даярдыктардын баарын бүтүрүп жатабыз. 1-2 күндүн ичинде сайт чыгат, буюрса жакшы эле сайт болот го дейм. Андан сырткары ал жерде менторлордун баардыгы аял кишилер болуп чыкты. Ошол SMM боюнча Зина деген тоже бир известный SMM-щица бар. Ал анын курсу 50 000 программистта бар болчу. Анан ал просто миссионер болгон үчүн бизге кошулду. Миссиясы бар деп биз акчага кызыккан эмес, миссиясы бар кишилерди издегенбиз. Анан Бермет Осмонбетова деген проектный менеджмент алып барат. Андан сырткары Салима деген бир дизайнер кыз кошулду. Анын үстүнөн да Мырзакул деген балам 10 жылдан бери UI UX жакта иштеп жүргөн бала. Ал жумасына бир жолу ревью кылып берем деп турду да. Ошон үчүн буюрса жакында ошо 8-мартта ошондой долбоор башталат. Ошол кыскасы. Анан сөздү мен Мээримге берип койсом, уже дальше Азамат ага кетип берсек болот тоже, э? Ооба, тиги сүйлөшүлгөндө келечектин жыйынтыктары деген ошол жөнөкөй сүйлөшкөндө келечекте окуп аткан биздин студенттерди чакырганбыз. Окуучуларыбызды эле коллегаларыбыз болуп калды, айткандай. Анан ошол кандай жыйынтыктарга жетишти деп айтып берет керек. Ооба, берип анан уже өтө берсек болот, тааныштырып анан өтүп кете берсек. Хорошо, мен кыскача курс кылып коеюн. Азыр Мээрим билбегендер бар келечек тууралуу. Келечек долбоору өткөн жылы апрелде башталган. Ошо бул жерде отурган Бакыт, Айдана, Замир байкелердин баарынын колдоосу менен, башка көп спонсорлордун колдоосу менен башталып, 12 апрелде жарыяланган на день космонавтики. Анын предысториясын башка күнү жолукканда сизге кенен шашпай айтып берем го. Бирок ошондо аябай чоң кызыгуу болуп, элдер 6000 киши Айдананын телеграмына кат алып, ал жактан 3000 киши биздин серверге конгон болчу. Ошондон бери, ошондо как раз орозо малы болуп калып, биз анан бул жерде даярдык көрүп, анан 17 майда гана окууну баштадык. Жакын арада гана бүттү. Анан калганын ошо студенттер өзү айтып берсин деп атайын аларды чакырган болчумун. Анткени мен алар жөнүндө же келечек жөнүндө айтып берсем, мындай кичине не объективный же субъективный болуп калбасын деп атайын ошо Мээрим Абдырахманов жана Нургүл Чойбекованы чакырган болчумун. Мээрим, сөз сизде. Рахмат, Олжойке. Саламатсыздарбы? Биз жөнөкөй адамдар үчүн мындай дүйнөнү дүңгүрөткөндөрдүн арасында ушундай Руслан байке айткандай мындай тойго келгенде болуп атабыз, толкунданып. Негизи биз ойлочубуз, бизде мындай казактардын же башкалардыкын көргөндө бизде мындай адамдар жок болуш керек депчи. Бирок биз келечек аркылуу мындай адамдардын көп экенин билдик. Жогоруда айтылып кеткендей, баарыңыздар скромный адамдар экенсиздер. Өзүңөрдүн ушунчалык кылып жүргөн жумуштарыңарды айтпайт экенсиңер. Албетте бул бир чети жакшы, бир чети анча эмес. Мен негизи бүгүнкү эме боюнча келечектеги жыйынтык деп айтайынбы же кандай билбейм. Ошол боюнча 3 суроону эметейин деп аткам. Өзүмдү тааныштырып, анан эмне окуй алдык, анан бизге керекпи мындай проекттер деп.
Мени да айланып атат да. Мен биринчи великие люди обсуждают идеи, средние события, низкие люди уже людей деп ушундай бир эме бар болчу да. Анан ошондо ойлой берчүмүн, таких великих людей вообще нету, наверное, бизде Кыргызстанда же биздин кыргыздардын арасында депчи. Баары эле событияны, политиканы сүйлөшчү да. А мага таң калыштуу болот, ушундай адамдар бар бекен деп, все-таки болот да деп мен ошол Инстаграмга биринчи постумду киргизгем. Менин атым Мерим. Мен азыркы тапта 31 жаштамын. Мен Ош областында Нокат деген райондо тоонун түбүнөн эле түшкөн кызмын. Эч кандай мындай турмуш шартына байланыштуу окууга болгон мындай умтулуу болсо деле турмуш шартка байланыштуу мындай жакшы боло алган эмес, бирок шаарга келип университетте окуп жүрүп анан кайра эле турмуш шартка байланыштуу. Бизде кыргыздарда баарын эле ошого шылтай беребиз, бирок анын шылтоо эмес экенин уже сиздер далилдеп атасыздар да. Биз уже ошондон вдохновение орусча айтканда алып атабыз. Кайра эле турмуш шартына байланыштуу мен окуумду бүтпөй калдым. Ошентип көп жылдар жөнөкөй жумушчу болуп иштеп жүрөм дагы эле. Анан мен көп көрчүм да, окуучуларды, студенттерди ушинтип колдоптур деген проектилерди көргөндө, эмне үчүн ушундай эле проектилерди колдой беришет элдер? Эмне үчүн бизге окшогон өздөрүнүн жолунда таба албай, өздөрүн таба албай калган, орто жолдо калгандарга неужели ушундай бир проект жок деп аябай ушинтип эметчүмүн да. Анан келечек жөнүндө ошентип жүргөндө мен деген Тимур Мун деген эмеге ал убакта эч кандай мындай жашоого болгон ушу жаш ушундай экен, эптеп үй кыргыздарда ушундай го. Бир жака Россияга барса да эптеп үй алсам, машина алсам болду. Калган өсүү деген жок да. Анан ошондой менде деле ошондой ой бар болчу. Анан Тимур Мун деген биринчи түшүнгөн эмесмин, кыргызбы же анан кыргызча сүйлөсө таң кала берчүмүн. Наверное, апасы кыргыз, атасы американец го деп койгом да. Акыркы немем ошондой болчу. Бирок аябай мындай Кыргызстанга күйгөн окуяларды айтып ушинтип турчу да. Анан мен неужели ушундай адамдар бар деп катталып көп эле жүрдүм. Мисалы азыркы келечектегилер мурунку келечекти көрүп, эмне үчүн биринчи келечекте аз болчу, анан көбөйүп кетти. Себеби ошолорду көрүп 200-130 адамды кабыл алганбыз дейт. Ошо 130 адамдын таасири тиіп 2700-8000ге чейин адамды уже камтыды да. Мындай масштаб кетти. Анан мен деле биринчисинде айылдан айтиге деген долбоорун көргөм. Анан көргөндө мен ойлогом, бул окуучулар, баягы эле окуучулар үчүн же студенттер үчүн бизге окшогон орто жолдо калгандарга эч нерсе жок да баары деп ушундай ой кетти да. Анан ал бүткөндөн кийин анан мен Кыргызка в Америке деген блогер эжебизди билесиңер, аябай патриот, мен аябай жакшы көрөм ал эженди. Анан ошол жактан Айдана Өмүрбаеванын интервьюсун случайно, ал мен Америкада жүргөн кыргыздар дегенди биз жакта көргөндү жакшы көрөбүз, кыялданган жакшы көрөбүз да. Руслан Байкенин Салам Нью-Йорк деген тасмасынан кийин биз мындай Америка жөнүндө кыялданып мечтать этип жашап калганбыз да. Анан ошол жерден көрдүм, Айдана Өмүрбаева интервью бергенде мен аябай ушундай сөздөрүнө таң калып, жөнөкөй анан Бакыт Байке жөнүндө айтып берди да. Ошол Россияга барып иштеп, ошого карабай өзүнүн максаты үчүн күрөшүп, Америкага келип ушундай чоң ийгиликтерге жетиш, ушунчалык жүрөгү мындай эмне деп коет, өзүнчө эле бир эме болду да. Анан ошону аз өтпөй эле, ошол интервьюну мен ошо келечектен чейин 1 ай мурунбу, 2 ай мурун эле көрдүм да. Аз өтпөй эле анан келечекке долбоор дагы болуп калды. Анан мен чечкинсиздик кылып, эмне болобу экен, болбой экен деген сомнение болду да. Анда ал бүтүп калды, все бүтүп калды, эми билейин деп аябай эметип аттым да. Жүрөгүмдөн дагы болсо депчи. Ага чейин эле анан кийин Тимур Мун аркылуу мен Жылдыз Академиянын социалдык баракчасына катталгам. Ал жактан ар кандай объявлениялар келип турчу. Бирок баары бир программирование эмне экенин түшүнүп ноль болчу. Мындай сайт кантип куралат, запрос жибергенде кайсыл часть иштейт, же болбосо запрос фейске жиберсең эле ошол жакта эле чыга береби, ушундай понятиялар жок болчу. Анан ошол аркылуу ошол келечекке ушундай деп баарыбыз келип калдык.
Анан экинчи суроо боюнча эмнени үйрөнө алдыңар деген суроону койгонго чейин мурун кандай элеңер деген суроо мындай орунду болот го деп ойлоп атам да. Себеби деген биз келечекке чейин эч кандай мындай даже максат коюп ошого жетүүгө мүмкүн экенин билчү эмес экенбиз. Бул мен эле эмес, көпчүлүк адамдардан угамын. Анан ошол келечек долбоору кадимкидей адамдарга күч кубат берип үйрөнүп башташты. Уже биринчи келечекке келгенде биз туура гуглить эткенди да билчү эмеспиз, ютубтан туура маалымат издегенди да билчү эмес. Элементарный сиздерге балким мындай күлкүлүштү, бирок биздин мындай состояниябыз ошондой болчу да. Анан уже элдер эметип изилдеп баштады, эмне болгон, программа тилдери бар, кандай junior, middle и так далее, кандай бөлүнөт. Уже кадимкидей мындай прогресс болду да. Биз мурунку таптагы жөн эле социалдык баракчаны, ошол эле программисттер түзгөн социалдык баракчанын болбогон эле нерселерди перелистать этип убактыбызды кетиргенди биз уже пайдалуу кетирип баштадык да. Анан бизди көрүп баары эле, мисалы менин апам биринчи түшүнгөн жок да, эмне эле каякта эле бир тиги сериалда сектасыңарбы деген сөздү уга алып аябай күлкүбүз келди да. Биз ага чейин ушуну обсуждение кылчубуз да, бизди секта деп атат, элдин баары эмне эле кыла бересиңер деп атат депчи. Анан кийин өзүбүзгө анда кинодон кийин все биз баары эле биздин биз жөнүндө ошондой ойлоп турбай IT сектанты деп коелук, бирок бул сектада аябай мындай өсүп өнүгүп дүйнөнү мындай дүңгүрөткөн адамдар чыгат, мындай өзүнчө круг эмес депчи. Анан апам түшүнгөн жок. Анан апама мен Тимур Байкенин бир интервьюсун жиберип койдум да, мына депчи. Ал айтып атат го, тиги баткенде эле бери кыз английский үйрөнүп алып, анан программа тилин үйрөнүп алып, монтиптир го, тинтиптир. Анан мындай ата-энебиз дагы башкача тарбия алган үчүн ал нерселерди, көп нерсени түшүнбөйт экен да. Анан кийин бара көп адамдар менен сүйлөшүп баштадык. Анан ушу келечектин арасында эле негизи аял кишилер эмоциябызды аябай мындай жеткирип айта алат экенбиз да. Эркектер мындай биздин менталитет, тем более эркектер эмоциясын айтпаш керек, скромный болуш керек депчи. Бизде келечекте азыркы окуп жаткан эркек алар скромностьтен чыга алган жок, эркек балдар бар, аябай жакшы жетишкендиктерге жеткен. Мисалы мен бир мисал келтирсем, ошол эле келечекте бир чөйрө аркылуу, чөйрөдөгү долбоорлор күздемелге аркылуу бир байке мен ошо бир долбоордо түшүп калып да таанышып атам да. Анан мен Финполдо иштечүмүн дейт мурун. Бирок Финполду өзүңүздөр билесиздер, кыскартып жок кылып салды да. Анан Финполдон кийин мен уже мындай элдерге ал убакта көзүндө болчу, биз ошо JavaScriptке жете элек болчубуз. Анан верстка кылып берип атам деп айтты да. А сиз эмне мурун билчү элеңиз муну десем, верстка жок, мен мурун билчү эмесмин. Мен ошол Финполдон кеткенден кийин мен башкача өнүгүү керек экенин түшүнүп, билип, башкача өнүгүп баштадым. Ошон үчүн мен аябай жакшы темп менен үйрөнүп, ошого жетейин деп атам деп эметип аткан, бирок эмеде бир жерде терминалда ноутбугун жогото алып, ошондон кийин башынан кайталаш керек болуп калды деп аябай эметип атат. Анын баары алды да. Анан ошондой эле мисалдардан кечээ эле IT классикада жана Айжан Кубакаева деген кыз, көрсөңүздөр керек, бир пост чыгарган болчу. Баткенге барып психологический жардам берип атканда чек арада бир эже айтты, бизге ошол келечектин сабагын мындай ушул стресстен чыгарып, жакшы жашоо бар экенин мындай кандай десем, алдыга үндөп турат деп, ошол келечектин сабагы үчүн мен ушул чек арада болуп аткан ушул окуяны дагы маани бербейм депчи, ошол үчүн мындай жашагым келет деп айтты деп аябай мен ыйлагам. Мен эле эмес, баардык курсташтар ыйлаганбыз ошону укканда. Анан ошол эжени мен случайно Discordдон эметип калдым да, таап калдым. Анан эже айтып калды, бир эме боюнча сүйлөшүп калдык. Анан мен азыр сүйлөшө албайм, бизде азыр эме болуп атат, дагы ызычуу башталды деп калды да. Анан мен сразу түшүндүм, ошол эже ошол келечек жөнүндө ушунчалык үмүт бере турган жөнүндө айткан эже ошол экенинчи.
анан жакшы сүйлөшө алган жокпуз. Тилекке каршы бул жака деле чакырып анын историясын уксак болмок. Бирок ал жакта дагы эле тынч эмес экен, ошондуктан аны чакыра алган жокпуз. Анан негизгиси эмнени үйрөнө алдык дегенде, азыр биз перечислять этип айтканга болбойт. Минимум биз мышленияны өзгөртө алдык. Минимум биз билим деген бул эң биринчи орунда турат экенин биле алдык. Ошондой эле кечээкү акыркы сабактын Урмат Кутман деген баланын интервьюларын угуп калдым да, ушул кинодон кийин мен кадимкидей өзгөрдүм деп айтты да. Сиздин киноңуз өзгөрткөндөй эле келечек бизди кадимкидей өзгөрттү, биздин айланабыздагы кишилерди өзгөрттү. Мисалы биз өзүбүз эле ушул менен биз все өзгөрдүк деп калган жокпуз. Биз таратып баштадык. Мисалы мен байкемде айтып баштадым, сен творческий кишисиң го, давай графический дизайн, UX, UI дизайнга оку. Сен деген кыла аласың аны. Ушинтип эле жүрө бербеш керек, билим алыш керек. Ошондой эле айылга барганда дагы жаш кыздарга уже айтып баштадык. Силер мындай, мисалы бизде эң жаман нерсе, особенно биз жакта муну моюнга алыш керек. Саакты бүттүң, эптебелер Россияга барып иштешиң керек да. Алар өздөрүнүн Бакыт байке айткандай потенциалын да билбейт, өздөрүнүн ушунчалык кыйын экенин да билбейт. Менин деген бул жакта мышление ушундай, мен деген окууну бүтүшүм керек, анан Россияга иштешим керек, бул менин милдетим. Башка эч кандай жол жок. Ошол эле жол бар деп ойлошот да. Ушундай келечекке окшогон проекттер, ошондой потенциалы бар жаштардын, ошондой эле ушул келечек долбоор менен, мен кечирип коесуздар, оюм бөлүнүп кетип атат улам. Келечек долбоор менен биз не деген стереотипти жокко чыгардык. Бул билим алуу жаш куракка карабайт деген. Себеби деген биздин проектте биз эже бар да, Караколдо жашайт, атын унутуп атам. Эже 60-тан ашкан эже да. Биринчи көргөндө ал эжени, бул эже жөн эле ошондо мышление башкача болчу да. Эже жөн эле койсо болмок экен, кечке суроо берип атат, түшүнбөй атат бир нерселер. Бул баары эч нерсени үйрөнө албайт да депчи. Азыр ал эжени карасаңыздар, эми мындай мурунку адамдар үчүн азыркы технологиянын тилин үйрөнүү аябай кыйын да. Ал эже уже JS JavaScript'ти жазып үйрөнүп атат. Ал 60-тан ашкан эже. Ошондой эле бир келечектин встречасында дагы бир байке келген, мен пенсионермин, 65 жашта экен ал дагы. Мен ушинтип өзгөрүп окуйн деп атам. Ошондой жашы өткөндөр дагы бизге мындай чоң мотивация болду да. Бизде деген мисалы университетти бүттүң, дальше билим алууга мындай жол жок. Сен уже мындай жашың өтүп калды, картайып калдың, эми не до университета, тебе зачем? Сен дипломуң чаң басып жатпай, окугандар эле эмнени кыйратып атат деген стереотипти ошол келечек долбоорундагы катышуучулар, студенттер жокко чыгара алды да. Ошол эже дайыма встречалар болуп калганда айтат да, мен деги Караколдогу баарын айтып атам, Жылдыз академия келечек долбоорун жөнүндө айтып атам. Уже ал эже ошол жердеги коомдун ой жүгүртүүсүн өзгөртүп атат да. Ошондой эле биз мисалы башында 2000 болчубуз, биз каалагандай 2000 кишини эметип жыйынтыкка балким жете албай калаттырбыз. Балким укмуш программисттер аз эле санда чыгып калат. Бирок ошол 2000 адам дагы бир ар бири 2000ден адамдын мышлениясын өзгөртө алды деп айта алам да. Себеби азыр чырак долбоору жөнүндө уже уккандар качан болот экен, кантип болот экен деп уже аракет кылып атышат да. Анан деген дагы бир нерсе, сиздерден менторство болуп алган тарбия бизге да өтүп баштады да. Мисалы бизде деген сабагыбыз бүтүп атат, бирок бизде уяла беребиз, кыргыздарда ушундай менталитет бар. Арасында уялып компьютерим жок деп тетрадька жазып, же компьютер бузулуп калса, ошол чек арада эженин как раз компьютери бузулуп калыптыр, ошол менен таанышып калдым да. Бир бүү компьютер алган болчумун, ал дагы иштебей калды дейт да. Анан макул эже, мен сизге аракет кылайлык, биз сизге аракет кылайлык. Ошону аракет эметкенге депчи. Анан биз ошол жазышып ушундай встреча болот, өзүбүздүн келечектин встречалары болот. Анан ошол жерде бир кыз айтып калды,
бир сөздөр болуп калды, анан менде компьютер жок деди да. Анан кийин ошол сөздү уккандан кийин келечектин студенттери айтты, неужели бизге деген ушунчалык жардам бере алышты, неужели биз Аида Эмилбекова деген кыз, анын атын айта кетейин, неужели биз ушунчабызга жардам бере алышты, 5-6 эле, неужели ушунчабыз бир компьютер алып бере албайбызбы, ушу давайте ошого алып берели деп чыгышты да. Анан биз реквизиттерди тактап Дискордко объявление бердик. Объявление бергенден кийин анан бир кызчасы да негизи менде деле жок, мен аракет кылып телефондон заданияларды аткарам, бирок JS-ке келгенде такыр окшошуп атат деп ушинтип калды да. Анан мен ойлонуп калдым, что-то бизде көп эле окшойт ушундай эмелер депчи. Анан жазганда дагы экөө жазды да, ушундай депчи. Бирок ушунчалык каалоолору күчтүү, алар компьютер дагы мындай тосуп болгон жок да аларгачы. Каалоолору күчтүү, алар тетрадька жазып, Codepen, Podepen деген платформалар жана приложенияларды көчүрүп алып, ошолорду эле окуп жүрүптүр да, айткандан уялып. Анан биз ошол эмебизди, демилгебизди Олжо байке колдоду, Азамат байке колдоду, ошолор колдоп, анан ушул биз бирөөнө жибердик уже компьютер. Анан ага чейин Олжо байкенин мурунку келечектегилер жазып калды. Менин компьютерим, жанагы компьютерим аларга доето берилген экен, ошол жөн эле турат, берейинчи деп ушинтип уже мындай. Бул сиздер баштаган келечек долбоору аябай чоң кербен болуп калды да. Биз алган мотивацияны башкаларга уже таратып баштадык. Биз уже билип калдык, акыркы убактарда уже правительство менен, политика менен игилге жете албайт экени, себеби канча жолу революция болду, кандай болду, баары бир эч нерсе өзгөргөн жок. Бир гана акыркы биздин адамдардын мышлениясын өзгөртүп, билимге болгон сиздерге окшогон патриоттор, азыбыз сиздерге дагы бир жолу чоң рахмат, келечектин спонсорлоруна ушундай чоң жетишкендиктерди жасаганыңыздарга. Биздин коомго мындай проектилер көп керек. Биз деген жок эле дегенде мышленияны өзгөртүшүбүз керек. Сиздердин энергияңыздар биздин азыркы жаштарга керек. Мындай жетишкендиктер көп эле. Бизде келечекте да жетишкен, келечек бирде да, келечек экиде жетишкендиктер көп эле болгону, алар ойлоп атат, бир жакшы нерсе, чоңураак нерсе менен көрсөтүп, анан ушундай кубандырайын деп атышат да. Азыр пока мен ушул айтып берип сиздерге жеткирип атам, бирок буюрса бизде аябай потенциалдуу адамдар көп экен. Бизде чөйрө долбооруна кошулуп калып, күз демилге долбоорун эметкенде, аткарганда биз программисттер эле эмес, андан да сырткары аябай потенциалдуу кишилер бар экенин түшүндүк да. Себеби ошол жерде проектилерди жасап атканда творческий адамдар да көп экен, аябай. Эгерде озвучка андай керек болсо, келечекке кайрылсаңыз болот, Руслан байке. Актерлор деле чыгат. Себеби ушунчалык мындай кысылган потенция, кысылган өзүнүн жан дүйнөсүн келечек чыгарып берди десем болот да. Ушул адамдардычы ал жерде ырдап атышат, озвучка кылып атышат. Жанагы баарынан таң калтырганы мультиктер бар да, кыска ошолордун баарын топтоп туруп бир сценарий менен чыгарып койгондо, мындай режиссерлордун эле жумушундай болуп калды да. Биз аябай таң калдык. Ошон үчүн сөзсүз мындай проектилер керек. Мисалы, сиздер кербенди баштап койдуңуздар. Биз дагы өсүп өнүккөндөн кийин өзүбүздүн биздин задачабызды билебиз уже. Аябай жакшы түшүнүп билебиз. Биз өзүбүздөн, сиздер бизге кербенди өткөрдүңөр, биз дальше башка кишилерди өнүктүрүүгө аракет кылабыз. Муну деген IT классикада деле кичине учкундары мындай үмүттөр пайда болду. Себеби дегенде ошо IT классика өзүнүн салымын кошоюн деп алыскы региондордон бизге студенттер келди да. Мен биринчи ойлодум, алар шаарга келип турбайбы. Анан кийин түшүндүм, алар атайын ошо IT классика үчүн өздөрүнүн салымын кошуу үчүн ошол
алыскы региондордон убактысын аябай келишти да. Аны ошондо түшүндүк биз. Значит, сиздер баштаган жумуш бул стратегиялык жумуш экен депчи. Ушул жерде дагы бир биздин менторубуз жөнүндө менторубуздун эмесин айта кетейин. Энелер Мария деген долбоорду билесиздер, Талай Жумабеков уюштурган. Анан ошону Талай Жумабеков менен Бишкекте Бекназар Байкеде бар болчу, анан ошо жолугушууда айтып атат да, баары сурап атат, ошол сиздин ушунча акчаңызды берет, эмне кереги бар эле сизге, эмне ала алдыңыз ошондон депчи. Анан ошондо аябай жакшы жооп берген, ошол сөз мага аябай мээнимди айлана берет да. Мен деген ошол акчага бир стартап же бирдеме баштап кое алат болчумун Кыргызстан үчүн. Бирок адам деген стратегически ойлонуш керек депчи. Биз энелерди окутуп, алардын деңгээлин көтөргөндө, эртеңки күндө алар балдарды эртеңки келечекти тарбиялай турган адамдар. Келечек, эгерде биз энелерди билимдүү кылып, потенциалдуу кылсак, анда келечектеги балдар потенциалдуу болот. Келечектеги балдар потенциалдуу болсо, анда албетте мамлекет үй-бүлө өнүгөт, өсөт. Деп мен аябай кечип посттар көп сүйлөп койдум, бирок эмоциянын баарын чыгарыш керек. Ошол 1000-2000 кишинин эмоциясын мен аркылуу чыгыш керек да. Ошондой эле эмелер көп, аябай мисалдар көп. Мисалы окуй албай калгандар бар арасында, бирок алар мындай ушундай кылган аракетти билбей калган жок, просто ар кандай ситуация болуп калды. Бир бала бар, айтат да, мен деген азыр атам ооруп кичине убактылуу эметпей калдым, бирок менде уже максат бар. Мен айтини үйрөнүп, мен дагы ушул негизи үлгүлүү үй-бүлөлөрдү көп биздин коомго керек экен да. Бакыт байке менен Айдан Өмүрбаеваны көргөндө баары эле ошондой болгубуз келет дей берет да. Анан ошондой эле аялдардын жолдошу биринчи түшүнгөн эмес, эмнени эле окутасың депчи. Андан кийин уже көп историяларды угабыз, акырында окуң эмне болду, балдарды карап турайынбы деген ушунчалык деңгээлге өрчүдүк да. Мен айта берсем азыр аябай көп, менде сөз көп. Берим, чоң рахмат. Азыр мен болгон эмоцияларды айтып бергенге аракет кылдым. Анан ошондой бир мисалдан кечип коюңуз Азамат байке, убакыттар, бирок мага окшоп көп сүйлөйт. Нургүл эже айтып берсин өзүнүн жашоосундагы, үй-бүлөсүнүн жашоосундагы өзгөрүүнү, өнүгүүнү. Рахмат чоң, сиздер бар болгон үчүн. Биздин келечек, жаркын келечекке үмүт чоң. Чоң рахмат дагы бир жолу. Саламатсыздарбы? Мен дагы Мерим сыяктуу эле абдан ушундай сиздей адамдар менен бир жолугушууда отурганыма абдан кубанычтамын, жана сыймыктанам десем болот. Мен өзүм жөнүндө айтып кетсем, ошо келечек долбоорунда 11-класста окуп жаткан балам менен чогуу окуп жатам. Өзүм англис тилинен сабак берип, жогорку окуу жайлардын биринде иштеп келем. Долбоорго ошо балам экөөбүз келип калганбыз. Негизи 1 жыл мурун жолдошум экөөбүз балабыз баягы акыркы класстарда окуп жатканына байланыштуу, анан келечекте кесиби боюнча изилдөөлөрдү жүргүзүп баштаганбыз. Анан ошол учурда биз IT тууралуу көптөгөн маалыматтарды ар кандай интернет блогторунан, видеороликтерден көрүп жүрдүк. Ошонун ичинде Айданын видеолоруна аябай таасир берди десем болот. Ошол таасирлердин натыйжасында биз келечек долбооруна туш келип калдык. Ошол бизди келечек долбооруна алып келди ушул таасирлер. Биздин ошол долбоорго чейинки деңгээлибиз менен азыркы деңгээлибизди салыштыруу аябай эле чоң десем болот. Асман менен жердей айырмасы бар. Анткени бизге Жылдыз академиясы IT тармагына тиешелүү абдан чоң эбегейсиз билимдерди берди десем болот. Биз аталган долбоордон, келечек долбоорунан agile технологиялардан баштап көптөгөн платформаларды, Discord, Notion жана башка айта берсек саны абдан көп үйрөнгөн билимдерибиз. Ошондой эле soft skills билимин алдык. Андан тышкары
негизгиси ошол программалоо тилин үйрөнүп акыркы жыйынтыктоочу убакка келип калып десе болот. Андан тышкары дизайн боюнча дагы сабак алдык. Мурдагы билбеген Figma сыяктуу көптөгөн платформаларды дизайн, логотип жасаган сыяктуу көптөгөн дагы өзгөчө билимдер алдым десем болот. Ошондой эле Азамат агайдын демилгеси менен күз демилгеси IT марафону башталып, чөйрөгө кирип арыстын бир канча социалдык долбоорлорду нолдон баштап жасаганды, ошол долбоорлор менен иштегенди, ошол долбоорлорго керек болсо жетекчилик кылууну дагы өздөштүрдүк десем болот. 7 ай аралыгында ошол келечек долбоорундагы катышуучулар баардыгыбыз жолугуп турдук, офлайн жолугушуулар болуп турду. Бири-бирибизди колдон буттан көтөрүп, эмне жардам керек болсо жогоруда ноуттук алып бергенде ушундай бир уюштуруу иштерин жүргүзүп, бир чоң үй бүлөгө айландык десем болот. Келечек долбоору аябай ушундай бир ынтымактуу чөйрө түзүлдү да. Келечекте биз бир эле билим албастан бири-бирибизден ушундай бир адамгерчилик жогорку бийик сапаттарды дагы алдык десем болот. Дагы мен айтам, ошол долбоорлордун ичинен азыркы учурда караан анан келечек диджитал долбоорлоруна жардам беришип, анан тил ордо кыргыз тили боюнча долбоордун үстүндө иштеп жатабыз дагы беле. Бул мен үчүн абдан чоң жетишкендик. Эмнеге дегенде, мен жогоруда Бекназар байке айтып кеткендей, баягы дарак бир жерден көбөрөт деп эле биз бир орундан жылбай эле баягы аял кишиге мугалим кесиптик ыңгайлуу болгондуктан бир өнүгүү, өсүү дегенди билбей эле бир орунда эле иштеп жүрө бергенбиз. Анан келечекте эми планда бар болчу, кандидаттык иштерди жазып, көтөрүлөбүз деген ойлор бар болчу, бирок айтиге келгенден кийин алардын баары өзгөрүп кетти. Биз келечектеги перспективаны илим тармагынан эмес, ошол IT тармагынан көрүп, ошол жакка башкачылык менен кирдим десем болот. Башка варианттар жок. Менде уже өзүмдүн ордумду таптым десем болот. Эмнеге дегенде, балам менен башында окуп баштаганда негизи өзүмө көп деле ишенүү жок болчу. Баламды поддерживать этип, ошол балам окуп кетсе экен, ошону колдоо иретинде окуп турайын, анан көрөм деген максатта эле баштагам. Азыр болсо андай эмес. Азыр мен өзүм дагы программист уже болоюн деп калдым деген учурда убакыттамын азыр. Булардын баардыгы ошол сиздердин бизге кылган эмгегиңизде, бизге кошкон салымыңыздар, келечек долбоорунда эбегейсиз чоң салым коштуңуздар. Ушул мага окшогон апалар, канчалаган мүмкүнчүлүгү чектелген адамдар окуп жатышат. Бизде балдар менен окугандар дагы аз эмес. Өзүлөр да окуп, баласы да балдары менен да окуп, бардыгына жетишкенге аракет кылып жатабыз буюрса. Ушул сыяктуу долбоорлор Кыргызстандын эли үчүн аба менен суудай керек деп айта алам да. Эмнеге дегенде, канчалаган жаштар бүгүнкү күндө ошол шарты жок финансылык жактан, башка жактардан көтөрүлө албай, ошо келечегинде кандайдыр бир туманда жүргөн жаштарыбызга бул ушул сыяктуу проектилер абдан чоң жардам берет экен. Биздин келечекте дагы эмне айтам, алдыдагы чырак долбоору дагы башталганы турат. Чырак учурдан пайдаланып сөзүмдүн акырында терең ыраазычылык билдирем. Сиздердин кыргыз эли үчүн, биз үчүн керек болсо мамлекет кылбаган, башкалар кылбаган эмгектерди кылып жатасыздар. Биз дагы сиздердин мээрим айтып өткөндөй кербенди улантып, кандайдыр бир жогорку деңгээлге жеткен учурда сөзсүз түрдө ушул кербенди улантып, өзүбүздөн кийинки муундарга жардам берип, ушул сыяктуу долбоорлорду дагы улантып кетебиз деген ойдомун. Баарыңыздарга турганыңыздар үчүн чоң рахмат. Терең ыраазычылык дагы бир жолу
кылган эмгегиңиздер үчүн, ал салымыңыз үчүн терең таазим этем. Рахмат. Самир кол көтөрүп атат же кол чалып атабы? Жок, мен бир нерсе айтып коеюн дегем. Бул жакта Нургүл эже айтып кетти го, эме докторантурадан айтиге өттүм депчи. IT деген бул чоң окуу. Өзүм докторантура бүткөн үчүн айтып атам. Окуу бул эч качан токтолбош керек. Анткени IT бат өзгөрүп турат. Наоборот, мага ошол жагынан IT жагат да. Дайыма өзүңдү токтотпой, бир жерде турбай, дайыма өнүгүп турасың. Окуу аркылуу акча тапса болот. Бардыгы эле эми Россияга кеткен себеби акча табышта турабы. Окуу аркылуу, IT аркылуу эми убактыңды акчага сатпайсың да. То есть бир жазган кодуң менен сен жылына, айына, күнүгө уктап жатсаң деле акча тапсаң болот. Так что наоборот IT-ден акча табыш оңоюраак да. Это во-первых, да. Во-вторых, акча тапкандан бул экономика курулат. Экономика аркылуу өлкө өнүгөт турабы. Эстония мисалы IT-ге 91-92 жылы өтүп кеткен. Азыр канча деген кандай десем компаниялар ал жактан чыккан, мисалы Skype кургандар эстониялыктар биринчи видео колду 2003-2004 жылдары эле Эстонияда government, то есть мамлекет видео аркылуу эме митингдерди кылып экен да. То есть офиске барбай элечи. Дүйнө эме ошол жака жетет, Эстония ошондой эле жүргөн да ошол жактачы. Эстония эмнеге айтып атам, анткени ошол СССРден эле чыккан мамлекеттердин бирөөсү. Бирок мен Макинзде жүргөндө биз Эстонияны эме катары окучубуз да. Digitalization'ды как example катарычы бизге Эстония башка мамлекеттер менен сүйлөшкөндө, governmenттер менен, projecттер менен сүйлөшкөндө көбүнчө Эстониянын биз эме кылчубуз. Ал жакта уже мисалы жөнөкөй эле добуш беришти деле, үйүнөн отуруп эле компьютерден или соткасынан добуш беришет да, депутаттарды жемелер тандагандачы. То есть ал жерде бардыгы окуп, бардыгы IT-ге кирип, экономикасын ушунчалык көтөргөн. На душу населения алардыкы $3000–4000 да, азыр эмесичи. И аябай өнүккөн мамлекеттердин бирөөсү. Ошол жака менин оюмча азыр Белоруссия, анан Украинадан чыккан аябай компаниялар көп. Мисалы EPAM деген 30 миллиарддык компания, дүйнөдө эң чоң компаниялардын бирөөсү турабы. Ошол канча миңдеген кишиге жумуш берип, өзүнүн мамлекетин, өзүнүн экономикасын канчалык көтөргөн да. То есть IT бул менин оюмча чын эле бир киши мисалы саатына $100 алса, күнүгө максимум $800 алат да. IT аркылуу сен 800 эмес $8000 алышың мүмкүн да күнүгөчү. Так что менин оюмча туура жол тандагансыз. IT-ни бардыгы эле окуса менин оюмча жакшы болот да келечеккечи. Мындай убагыңды эмес, өзүңдүн жазган мээнетиң аркылуу токтобой уктасаң да акча тапсаң болот да. Чоң рахмат. Так, бизде 1,5 сааттык лимит өттү. Zoom кызыл күйүп калды раз. Кандай кылабыз? Азыр анда Сайкал эжеге сөз берели, тааныштыруу блогун. Анан ошо менен ушул таанышуу блогу бүтөт. Анан 5 мүнөт пауза кылып туруп, чөйрөк өтсөк болот. Эгерде кимде ким там башка пландар болсо, анда 5 мүнөттөн кийин коштошуп, менин жумуштарым бар деп туруп кете берсеңер да болот. Анда чөйрө жөнүндө дагы бир жолу шашпай угасыңар. Ал чоң долбоор. Ошондуктан сунуштап атам. Кеч мен учурашып коеюнчу. Андай биринчи сөздү Тимурга берели, анан Сайкал эжеге берели. Хорошо, давай Тимур сөйлөй бер. Кечирип коюңуз Сайкал эже. Саламатсызбы достор, менин атым Тимур. Мен аябай кубанычтамын ушинтип биз жолугуп, сонун иштерди аткарып атканыбыз бул башталыш эле деп ойлойм. Келечекте дагы сонун проекттерди кылабыз. Ушу чөйрө менен ушинтип кошулуп, бири-бирибизди колдоп, бизде обычно кыргыздар көп бөлүнүп берет го. Биз ушуну наоборот кылып, бири-бирибизди колдоп, бири-бирибизге жардам берип, опора болуп, жакшылыкта да, жамандыкта жардам берип турсак, биз аябай сонун иштерге жетебиз. Кичинекей эле убакыттын ичинде кандай сонун иштер азыр кылынып жатат. Ошон үчүн рахмат ушинтип чогулуп бизди колдогонуңар үчүн. Айтар сөзүм концерт тарабынан ошо Айдана, Бакыт, ошо Америкадан колдогон Азамат, Германия, бүт мамлекеттерден колдогонуңарга аябай чоң рахмат. Мен азыр бул Караколдо бир чоң встречада жүрөм. Ошо концертке келген адамдар дагы эле концерт жөнүндө айтып жүрүшөт да. Анан айтишниктер жөнүндө айтсам, өнүктүрөлү, колдойлу, иштейли деп атышат. Ошол чын эле мен силерге аябай ыраазычылыкты айтам достор. Азыр биздин жаңы поколение аябай сонун
потенциалыбыз бар, ошо потенциалыбызды коркпой ишке ашырайлы. Ошол. Рахмат силерге. Рахмат, Тимур. Сайкал эже, сөз сизде. Бул атамбы? Ага. Саламатсыздарбы баарыңыздарга? Баарыңыздарды көрүп кубанычтамын. Мен Сайкал. Өзүм Кыргызстандан Таластан болом. Акыркы 5 жылдан бери Дубай шаарында жашап келем. IT тармагына болсо ушу келечек долбоору аркылуу келгем. Бул келечек долбооруна ошол Айдана Айдана Бакыттын Instagram баракчасына подписка кылып, ошол аябай чоң мындай эме кылып пропаганда жасашты. Ниеттеп акырындап ошол келечек долбооруна катышып калдым. Ошо мен деле кадимки эле келечек долбоорунун студенттеринин биримин. IT тармагында такыр эле ноль болчумун, бирок бара-бара акырындап отуруп, жаш өзгөрүп, пандемия болуп, анан ойлор баарды өзгөрүп, башка бир нерсени, башка бир тармакта өнүксөмбү, өссөмбү деген бир ой бар болчу. Ошонун баарын ошо IT тармагынан таптым. Ушу келечек долбооруна аябай чоң ыраазымын. Бул долбоордо аябай көптөгөн жетишкендиктер болду, көптөгөн адамдар менен тааныштык, ар тараптуу, ар кесиптүү адамдарга жолуктук, жаңы билимге умтулдук. Жаңы долбоорлорго катышып, ошо долбоорлор кантип ишке ашырарын, кантип эмне болгонун, бүт процесстердин баарын акырындап ошо келечек долбоорунун баарынан өтүп атабыз. Акырындап бара-бара жыйынтыктар акырындап көрүнүп келатат. Ошол эле IT классика концертиндерин баарын көрсөк болот. Жакшы, аябай кыска мөөнөттө, аябай жакшы бир чоң мындай маданияттуу, тарбиялык бир мааниде бир жакшы бир долбоорду өткөзүп койдук. Ошонун баары келечектин студенттери менен чогуу болду. Ошо менен бирге сиздерге чоң ыраазычылык айтып кетким келет. Ушундай мүмкүнчүлүктөрдү түзүп бергениңиздерге, Асман агай, сизге ыраазыбыз. Сиздин долбооруңуздан аркылуу биз ушундай бир жакшы кандайдыр бир багыттарга ой жүгүртүүбүздү өзгөртүп, мындай максат коюп, ошол максаттарга жеткендикке аракет жасаганды үйрөндүк да баарыбызчы. Жалпысынан ошол негизи эле келечек долбоору аябай мындай маанилүү келечектеги долбоорлордун бири. Ушулардын баардыгы акырындап уланып кетсе аябай жакшы салым болчу деп ойлойм. Кыргызстан, биздин эле Кыргызстан үчүн. Жалпысынан ошо оюм ошондой. Өзүм да жоготуп жиберип атам оюмду. Кечиресиздер. Ошол рахмат баарыңыздарга, спонсорлорго, сиздер бар үчүн биз ушундай деңгээлге жеттик. Азыркы учурда башында кандай болчу элек, биз азыр кандайбыз? Аябай чоң айырма бар да биздечи. Асма менен жердей айырмабыз бар. Дагы деле ошол тармакта өнүгүп өскөнгө биз көптөгөн жаштарга, көптөгөн мындай ошол эле жаштар эмес, мындай ар тараптуу адамдарга ошондой бир багыт бергенге аябай чоң мүмкүнчүлүктөр түзүлүп бератат да. Ошондуктан ушундай долбоорлор аябай көп болуш керек. Буюрса биз ошол келечектин ичинен деле өздөрү деле, студенттер өздөрү эле акырындап сиздердин жолуңуздарды жолдоп, өздөрүнүн жардамын берип, өздөрүнүн акыл насааттары менен бөлүшүп, тажрыйбасы менен бөлүшүп, жаңы муунга, жаңы келечектеги адамдарга ошо жакшы багыт бергенге чоң мүмкүнчүлүктөр түзүлүп атат да. Ошо баарыңыздарга ыраазычылык абдан чоң келечек долбоорунун атынан да. Рахмат. Сайкал эже жөнөкөй студент эмес, бул келечек долбоорунун эң чоң башчысы десек болот, башкаруучусу, менеджери, мугалими, энеси, эң авторитеттүү киши, баарын башкарат. Күздөр мелге да келип, биз менен баарын башкарып жасап атат. Ошондуктан чөйрөнүн дагы исполнительный директор деген жактары да азырча Сайкал эже, Олжо агай ушундай бир келечектин атынан сүйлөйт десек болот. Аябай көп авторитети күчтүү. Ошол мен дагы келечек жөнүндө кичине толуктап койгум келген. Негизи максат эмнеде болгон да? Келечекти биз баштап жатканда биз 6 айдын ичинде 3000 программист чыгарып беребиз.
бардыгына программист кылып сала беребиз деген максат эмес болчу. Бул жерде жашына карабай, вот именно что буга чейин Мерим айткандай, билим алууда ограничение жок дегенди билдиргибиз келген да. Биринчиден окуучусун дагы, пенсионерди дагы, орто жаштагы адамды дагы бир группага кошуп, алардын баарын онлайнда бириктирүү. Коллаборация. И ошо онлайнды азыркы инструменттерди колдонуп, проекттерди, иштерди ишке ашырууну үйрөткүбүз келген. И эң негизгиси эле бизде чоң проблема бул даже информация таап окушту билбечү да, бүт эле студенттер. Информация бар интернетте. Ошо информацияны табып, окуп, сиңиргенди үйрөнүшүн каалаганбыз. И комьюнити түзгүбүз келген. Ушундай бир билимге умтулган, ошол эле комьюнитинин ичинде улуусу дагы, карысы да, жашы дагы бар бир комьюнити түзүп, бири-бирин поддержка кылып, бул мындай айтканда круговорот токтобошун каалаганбыз да. Ал кайра башка бирөөнү алып келип, кайра бирөө башканы алып келип, жыйынтыгы мага аябай жакканы Москва өзүнчө, Санкт-Петербург өзүнчө, Турция өзүнчө, Дубай өзүнчө, Баткен, Жалалабад, Талас, Нарын, Кыргызстанда ар бир областында биздин келечектин студенттери бар экен да. И алар онлайн окуганына карабай, бири-бири менен жолугушуп, бири-бирине команда болуп иштешип, бирин мындай 11 жыл мектепте окуган эле классташтардай болуп калышты да. Ушунчалык бири-бирине поддержка чоң. И бир эле группанын ичинде окуучусу дагы бар, чоң эжекелер дагы бар, чоң байкелер дагы бар. И ошонун ичинен биз естественный отбор менен мыктылары чыгат деген ойдо болгонбуз да. Мындай мүмкүнчүлүгү жок адамдардын потенциалын ачып, аларга мүмкүнчүлүк берип, 3000 адамдан балким 100 мыкты программист чыгып бир комьюнитини өзгөртсө, 300 мыкты программист чыгып комьюнитини өзгөртсө деп. Бирок биз башында бир нерсеге ишенгенбиз, ушу 3000 адам менен баштаганбыз, 3000 адамдын тең жашоонун өзгөрүшүнө. Балким алар 6 ай именно ошо келечекте окубай калды. Бирок мен ишенем, баягы сөз бар го, бесплатный, акысыз билимдин баркы жок деп коет. Бирок биздин студенттер азыр Бишкектеги курстарга акча төлөп окуп атат да, мындай айтканда. Получается, биз аларга уже готовый студенттерди жибердик, бирок алар өздөрү түшүндү, билимди алды, көрдү, что калып кетти группадан, бирок ушу менен билим алып, өзүнүн акча, өзүнүн нанын таап жесе болоруна ишенип, өнүгүшүн ишенип, кыялдарын орунга ашыралышын ишенип, бирок башка курстарга барып, уже акча төлөп окуган студенттерибиз канча да. Алардан дагы ыраазычылык каттар келет. Мына мен келечекте студент болчумун, азыр ушул жакта окуп атам, мындай программа жаздым, мындай стартап, мындай ар бир студенттин уже оюнда бир стартап бар, оюнда бир укмуш идеялары бар. Ошол нерсени бириктиргибиз келген. Мен оюмча бул нерсе ишке ашты. Кийинки чырак долбоору боюнча кайра эле ошол идея уланууда, бирок болгону чыракта именно биз кыз келиндерге, апакелерге мүмкүнчүлүк бергибиз келди. Жаштарындагы, улуу муундагы эжелерди да бардыгын кайра эле бир платформага кошуп, бири-бирине поддержка берип, и программированиядан жеңилирээк программа берүү, билим берүү. Потому что негизи чырак деген долбоор, если мен не ошибаюсь, Тимур билет, бул нерсени биз 2 жыл, 3 жыл мурун сүйлөшкөнбүз да. Ошондо эле ат тандалган, чырак деп. Кандай ат койсок, воин десекпи, батыр десекпи деп жүрүп, анан чырак деп мен Тимурга жазгам. Ушундай ат жаккан, что эне үйдүн чырагы. Орусчада ошондой сонун сөз бар. Ошондо эле чырак деген ат коюлган, бирок мына буйруган экен. Азыр ошо чыракты баштайбыз деп турабыз. И дагы бир белгилеп кетчү нерсе, кыргыздар биз акчаны ар дайым бирөө ооруганда, бир нерсе күйгөндө, мындай бул сөздү айткым келбейт, бирок всегда биз кандай десем, бир жаман окуяга бир нерсеге топтойт экенбиз да акчаны. Краудфандинг, буну бирөөнүн өмүрүн сактап калайлы, бир жерди сактап калайлы деп. Бирок биз негедир мындай билимге көп андай нерселер уюштурулбаган экен. Ушу билим кылып бир проектти баштайлы, билим деңгээлин көтөрөлү, бир ушундай нерселерди жасайлы деген
организацияга акча топтолуп эли бириккен нерсе аябай аз экен проекттер. Мына Америкада өзүңөр билесиңер, аябай көптөгөн кыргыздар бар. Особенно акыркы жылдары кыргыздар аябай көбөйдү. Кыргыз комьюнити негизи Америкада чоңоюп баратат. Ар бир штаттын өзүнүн ошондой комьюнитилери бар. Бизде дагы ар бир эме деле мындай айтканда күн сайын деле бир нерселерге акча топтолот. Бирөө ооруп атат, бирөө бул жака, бирөө тиги жака деп акча Баткендин событиясында аябай акчалар топтолду. А бирок ошонун ичинде билимге арналган, проекттерге арналган акча топтолбогон экен. Мына биз ушу чыракты алып чыктык. Анда деле биз өтө чоң реклама кылбадык, эч кимди заставлять этпедик. Болгону ушундай чырак деген проект кылып жатабыз. Келгиле кошулгула, билимге ошондой адамдарды андай проблемага жеткирбей жардам берели, балык бербей, кайырмак берип, ошо балыкты кармап жегенди үйрөтөлү деген ой максатта кылдык элек. Азырга чейин колдоолор келип атат. Кечеги акыркы отчеттон кийин дагы үстүнө дагы $200 кошулду. Теги жактан бирөө $100 салып коет, бул жактан бирөө $100 салып коет. Бирок бул жерде эң негизгиси акчада эмес да сөз. Ошо бир чоң бир движениянын, бир проекттин ичиндеги бир кичине салым кошуп койгон адамдын менети да, ошого мындай желаниясы болуп атат да. Мындай жакшы нерсеге, билимге мен салымымды кошом, мен дагы силерди колдойм дегенди билдирет. Негизи мындай Замир деле айтты, былтыр Замирлер кадамга аябай чоң сумма акча кетирди. Энелер Марияга талай чоң эле акча суммада кетирди. Келечекке окшогон, азыркы чырак окшогон проекттерди мындай кичинекейлер жөнөкөй үй бүлө деле өзү деле спонсировать этип берип коет да. Бизде деле мурун ошондой мындай политика бар болчу, өзүбүздө философия эме. Ошону бирөөдөн сурап отурасың, кегиле өзүбүз эле берип коелу да, өзүбүз эле кылып коелу да деп. Бирок бир нече жыл мурун бир ушундай көз карашка келдик. Башкаларга дагы возможность берели. Андан көрө келгиле ошону дагы биз кылып аткан нерсеге тарталы. Кылып аткан ишибиз жөнүндө, ушу проект жөнүндө айтып берели. Балким алар просто Бекназар Байкеге окшоп не знали, как помочь, да. Вот Бекназар Байке менен бизди Зарема тааныштырган өзү негизи Калифорниядан. Бекназар Байкеге мен чалып айттым, ушундай проект бар дедим, сүйүнүп катышты. Аябай чоң салым алып келди. Ошол сыяктуу эле биз дагы азыр тааныштарыбызга, досторубузга айтабыз, ушундай проекттер бар деп. Колдогон адамдар жылдан жылга көбөйүп атат. Бунун баарын биз өзүбүз жалгыз жасадык деп эч айтпайбыз. Бул чоң командная работа. Бирөөлөр убактын бере албаса, акчалай спонсор болуп жардам берип атат. Кээ биркилер акчалай жардам бербесе, бирок аябай көп убакытын кетирип жардам берип атат. Кечээ эле ошо чыракка акча топтолуп башталганда Америкадан толтура менторлор чыкты, жаш кыздар чыкты, менин сестренкаларым чыкты, ментор болуп берген. Мына силер Айдан эже сиз бизге ментор болдуңуз эле, эми келиңиз биз ментор болуп берели. Келиңиз мен бир окуучуну окутуп берейин, келиңиз мен 2 окуучуга ментор болуп берейин деген адамдар көбөйүп атат. Бул аябай сүйүндүрөт да, бизде что комьюнити растет. Биз туура багытта баратканыбызды. Эмне үчүн буну биз аябай чоң пропаганда кылып баштадык? Эмне үчүн мындай башка эле өтө пайдасыз эле нерселер хайп болуп кетип атат. Бизде бир идея келген, келгиле биз билимди айтини хайп кылайлы деп. Келгиле ушул тарапта барып, ушул нерсени хайп кылсак, ушул жактан биз ролевой модельдерди көрсөтсөк, ошондо бизде окуучуларыбызга ушундай идея келет деп. Биз дагы ошо акыркы сабакты көргөндө ар бир эпизодунда Бакыт токтотуп алып, менде ушундай болгон, менде дагы ушундай болгон, бизде да ушундай болгон дейт. Мен шаарда мектепте окуган үчүн бизде деле ошондой бар болчу, рекет болуп, кошулгандар, кошулбагандар болуп, бирок айылдын деңгээлинде оор жашоодо жашагандар деле бар болчу шаарда деле. Бирок региондуку баары бир башкача болот экен да. Бакыт ар бир эпизодунда айтып атты, бизди ушул убакта Жаганга кетирүүчү эле, сабак окутпай, бул жака кетирүүчү эле, менчи эле, тигинчи эле деп мындай. Мен ойлойм, ошо акыркы сабакта көргөн адам ар бири өзүнө бир окшош историялар чыгып жатты да. Ошондой мындай айткым келген нерсе, Руслан мырза киносунда бир эле айылдын историясын көрсөттү да, бир эле айылдын кичинекей нарындын эле историясын. Бизде нарынга окшогон
нарындын ичиндеги айылдардан канча деген айыл бар. Кыргызстандын көп калкы региондо жашайт. Ошон үчүн бүт проекттер көбүнчө ошо региондорго багытталат. Ошон үчүн кыргыз тилинде болот да, кыргыз тилинде жеткирип тартып алсак болот деген ойдо. Кыргыз тилинде сүйлөгөндөн уялган окуучуларды көрүп айтчу элем, эмне үчүн өзүң жөнүндө айтып бергенден уяласың деп сүйлөй албачы да. Алардын күнөөсү эмес да, биздеги образованиянын системанын күнөөсү. Биз бир эле айылдын жашоону көрдүк да. Бакыт чоңойгон нарын чоң шаар болуп калат. Бакыт чоңойгон кызыл тоонун башындагы айылдан. Мен айылга деле канча жолу баргам. Канча километр базып, ат минип сабакка келгендер бар болчу. Менин эле чоң апамдардын, чоң атамдардын үй бүлөсүндө балдарын без причин деле сабакка жибербей койгон учурлар болчу эле. Там кою төрөп атат, ошол история Кыргызстанда чоң көйгөй. Ошолорго биз пример көрсөткүбүз келди, что кой багып дагы, бирок туура жол өзү аракет кылса, өзүнүн күчү менен кой баккан адам Америкада деле, Европада деле, жада калса Марска да учуп барат деген ойду билдиргибиз келген. Ошого, ошо чогулушка келгениңерге чоң рахмат. Ошондой кино тарткан адамдарга да чоң рахмат. Мен дагы кичине кошумчалайын. Бардык оюмду айдан айтып койду уже. Негизинен Гавайиде эс алып, жөн жашай берсең деле болот да. Анан бирок негедир бир нерсе жетишпегендей боло берет. Өзүң мындай эс алып, жакшы жашап атсаң, ошону жакындарыңа, анан кийин ушул элиңе каалайт экенсиң да. Анан ошондой ой болуп, элдер болсо Instagram чукулап, жөн эле убактысын кетирип атат. Айтишниктер дейлечи, жаштарды айтабыз да. Мисалы биз видео киргизсек 80 000, 100 000 көрүп салат бат эле. Анан ошолорду көрүп алып, ушуларды туура жака ошол экранда эле отурат, болгону акча иштешсе деп. Мисалы дүйнө жүзүндө азыр Google'да жүрөт, 5 миллиард адам интернет юзер экен да. Ошолордун катарында болбой, баягы 20 миллион айтишниктердин катарында болуп, акча иштегендерден болгула, жаратуучу болгула, бирөөдүн контентин сиңирип коюп дагы деп диванда отура бербей депчи. Анан ошол нерсени биз качан түшүндүк, мындай иштеп баштаганын. Келечек долбоорунда эмеге кирсең, Discord'то толтура группалар бар, башың айланат. Ал жака кирсең, студенттердин ошо өздөрүнчө долбоорлорду обсуждать этип, мындай эч кандай менеджери жок, эч кандай супервайзери жок, өздөрү бир баягы Agile Scrum'дын методологиясын колдонушуп, жумуштарды жасап атат да. Ошолорду көргөндө уже булар үйрөнүп калыптырго деп таң калганбыз да. Биз Айдан экөөбүз самостоятельно иштеп, мындай бирөөдөн күтпөй, бирөөдөн карабай, өздөрү жасап калыптыр. Анан ошондо биз мындай ыраазы болдук да. Бизге дагы мотивация керек. Ошол эжелер айтып өттү, ошондой адамдардан биз мотивация алабыз. Эгерде адам жашоосунда бир адамдын жашоосун өзгөртсө, ошол чоң жетишкендик деп коет, чоң сооп деп коет. Биз ошол историяларын, сторилерин угуп, ошондой аябай таасир алабыз да. Ошого дагы уланта берсек болот экен, башкаларга да жайылтайлы деп. Башкаларды көбүрөөк чыгаргыбыз келет. Кыргызстанда жаш жубайлар, ошол үй бүлөлөр чогуу айтиде иштеп, заманбап кесиптерди аркалап, баласын дагы өздөрү карап, ушундай бир рол моделдер көбөйсө дейбиз да. Мисалы Замир менен Гүлзинаны айтабыз, көп айтабыз. Айтсак эле алар бул жакта Турцияда окуптур, анан Америкада окуптур деши берет. Бирок каяктан чыккан деген? Бирок алар жөнөкөй эле үй бүлөдөн чыккан десең, анан ойлонушат. Анан көбүнчө бизге келгендер же комментарийлерде байдын балдары, булар мындай акчага эметип жүрүшөт да, Америкада окутуп койгон дешип жазышат да. Анан ошондой болсоң жакшы эле го деп коесуң ичиңен. Анан көбүнчө ошондой элдин ою дагы бар, стереотип бар. Ошонун акырын-акырындан менин оюмча көп ушундай Замирге окшогон биздин парочкаларды көрсөтүп, өзгөртсөк деген кыял да. Ошентип элдер үйлөнгөндө эле кредит алып той өткүзбөй, ошол жерден кредит алып бизнес башташып, IT стартап башташып, уже балалуу болгучу ал стартап уже дүйнө жүзүндө колдонулуп турган деңгээлдер. Бизде потенциал чоң. Балдар ресурс, человеческий ресурс бизде чоң. Ошого ишеничибиз аябай чоң бизде Кыргызстанга. Чоң рахмат. Так, достор, коллегалар, жаңы таанышкан туугандар да кой. Анда чөйрө жөнүндө айтып баштайын. Азыр таң атат эле кеч кирет, кимде кайсы убакыт.
Азамат ага ошону айтайын дегем, сиз баштай бериңиз. Баштай берейин деп болбой калды, бир жарым саат чыдай тургула. Эмне үчүн бул керек? Билим чоң жетишкендиктерге жетиштик, чоң иштерди жасап атабыз. Бирок бир жерден азыр биз кийинки тепкичке өтүп, кийинки иштерди башташыбыз керек. Анан ошого мен кандайдыр бир 5 мүнөт пауза кылалыбы? Сиздер эч баштады. Кандай дейсиз? Пауза или уран терели? Можно паузу сделать, давай. Давайте 5 минут пауза, и потом чай куюп келип, и чай. Да, я хочу себе чай налить. Хорошо, анда 9-да. Главный сурап койсолу, Руслан Акун Байкеден экинчи сезону качан чыгат деп. Кетип калды, ладно. Анан келгенде жооп беребиз. Ребята, где можно посмотреть айтып аткан фильмди? Биз жөнөтүп коебуз анан. Өзүнүн сайтынан көргүлө, өзүнүн эмесинен. Аты ар жакта чыгып кетет деп баягы жумуш аткарбай эле бирөөнүкүн колдонушуп чыгарыша берет го. Ошого. Мен уккам, силер айтып атпадыңар беле? Чыкты депчи, анан просто мен не знал, кайсы платформадан көргөнүмдү билбей аткам да. YouTube'дан эле. Сиздерге чоң рахмат. Мага уруксат берсеңиздер, байланыштабыз. Мага көп ойлор келди, буюрса. Анан ошол ойлорду мындай жазуу түрүндө жазып, презентация катары анан сиздерге сунуштап көрөм го. Сиздердин иштерди негизи жайылтыш керек биринчи иреттен. Сиздердин окуяларыңыздарды жайылтыш керек экинчиден. Анан үчүнчүдөн ошо силердин долбоорго көбүрөөк дагы катышуучуларды тартыш керек. Ошол себептен мага бир нече идея келди. Мен аларды толуктап жазып, анан салып жиберейин группага. Баарыңыздарга ийгилик. Демалыш күнү таң эртең ушунча дем күч кубат берип койдуңар. Байланыштабыз, буюрса. Чоң рахмат. Силерди көрүп мен да айтышник болуп гейм дизайнга кетким келип атат. Ошо чоң рахмат баарыңыздарга. Кубанычтамын. Группада болсо, жолсо жеке деле билдирүү жазып, бири-бириз менен баарлашып туралы. Сөзсүз, буюрса, мен башка жолугушум бар эле. Ошо чоң рахмат, баарыңыздарга ийгилик, кубанычтамын. Замир мырза, биздин мырзайымдар, чоң рахмат, силердин окуяларыңарды угуп алып, аябандай сүйүндүм. Мен дагы көбүрөөк айла жеңелеримди барып тартайын. Ошо. Рахмат. Анан экинчи сезон боюнча, экинчи сезон белгисиз. Биз айтчу сөз оюбузду билдирдик окшойт. Андан көрөк мен ойлоп койдум, даректүү кылыш керек окшойт. Көбү азыр мисалы үчүн ошо Кубаныч агайдын окуясын көргөндөр эми бул кинода ойлоп табып койгон деп ойлошот да. Биз ошону чындыгында ошондой прототиптер бар, ошондой окуялар бар, ошондой үй-бүлөр бар деп көрсөтүш керек. Балким ошол тараптан, балким эмес, эми ошол тараптан иш алып барабыз да буюрса. Ошондой бир Дудя тартты эле го Кремниевая долина деп. Ошол сыяктуу да эле кыргыздар жөнүндө ошондой алып барыш керек экен да. Ошо буюрса ошону ишке ашырабыз. Рахмат бардыңыздарга. Чоң рахмат, Руслан. Ошол Дудьтун киносунан кийин ошонун геройлору чөйрөгө окшогон бир жер жасаган да. Алар место community деп аталат. Чөйрө деген ошонун окшош прототиби кыргызчасы. Анан мен сенен байланышып дагы кыскача айтып берем, же запись кылып коем, же дагы байланышабыз. Анан сөзсүз түрдө. Бүтөм Азамат, сага чоң рахмат. Баарыңыздарга ийгилик. Байланыштабыз. Макул, Руслан. Место community деп чыгышкан, бирок биздики окшошураак, бирок кандай идеялар баарында эле бар болуш керек.
Азамат агай, записьти токтотуп койбойсузбу? Анан кийин азыр башталганда кайра заново кылсаңыз, только не пауза, надо полностью остановить, чтобы вот этот отрезок, который мы сейчас про ЧР будем говорить,